Достор, саламатсыздарбы? Аты жөнүм Ыдырыс Исаков. Мен бүгүн Оштомун. Ошто жылуулук проблемасын айтып берейин деп атам. Анын чечилүү жолун айтып берейин деп атам. Кимге жылуулук маанилүү болсо, ким үйүмдү кантип жылытам десе, бирок жылытууда үнөмдүү, бирок кубаттуу жылуулукту аламын, ошону кантип алсам болот деп, ошонун жолун издеп аткандар, айрыкча эркектер, ушуну көрсөңүздөр, өкүнбөйсүздөр деп ойлойм. Бул тепловой насос деген сөз. Бул жарнама эмес. Ачык айтайын, бирок бул сунуш. Мындай болуп атат. Мен өзүм башыман өткөн нерселер бар. Мисалы, мен Ошто жашайм. Ошто кафеге кирсем, мен үшүйм. Же курткамды жамынып отурам, же болбосо кийип отурам. Бишкекке барсам, курткамды чечип отурам. Анткени Бишкекте кафе, ресторандардын бардыгы жылуу. Көрсө, Бишкек бизге караганда, Ошко караганда эртерээк жана тепловой насоско өткөн экен. Технологиялык жактан Бишкек кыйла алдыда экен. Азыр эми ошол тепловой насос дегендер Ошко келип башташыптыр. Анан ошодон улам ошо технологиялык айырмачылык Ош менен Бишкекте айырмачылык азайып баштаптыр. Эми былтыры конкреттүү мисалдар менен сүйлөйүн. Мисалы, мына имарат 4 кабат экен. Бул медициналык борбор экен. Ушул медициналык борбор 2 тепловой насос менен ысып атыптыр. Көмүр жакпайт экен. Светти өтө көп колдонбойт экен. Борбордук жылуулукка туташпаптыр. Бирок ушунчалык чоң 4 кабаттуу имарат, азыр чарчы метрлерин тактайбыз, ошондо айтып беришет деп ойлойм. Абдан үнөмдүү болот деп атышат. Эми бул колдонгонуна 1 жыл болуптур, али бул имарат толук бүтө элек экен. То есть мына тыштары жана базальт менен капталып жылуулана электе ушинтип азыр үнөмдүү болуп атат деп атат. Эгерде бул тышынан жанагы базальт каптала турган болсо, анын шыбагы боло турган болсо, демек бул мындан да үнөмдүү болот. Азыр эми ошол технология, ошол мына тепловой насостун эмне экенин өзүңүздөр көрүңүздөр, мына көргөзүп берейин конкреттүү мисалдар менен. Анан ошого жараша өзүңүздөр жыйынтык чыгарыңыздар. Азыр мына мен айтып аткан жанагы тепловой насос дегендер ушулар экен. Мына экөө орнотулуп тургандар. Анан мына Нурболот деген жигит Бишкектен келип, атайын өздөрүнүн фирмабыз бар дешип атат, ошол фирма аркылуу орноштуруп бергенбиз деп атат. Нурболот, кандайсың? Жакшы, рахмат. Кош келипсиңер Ошко. Рахмат. Нурболот, азыр мына ушул тепловой насос эмне? Мен чындыгында силер айтып атасыңар, бирок мен жакшы түшүнө элекмин. Мен сыяктуу эле жылуулуктун эффективдүү, бирок жакшыраак версияларын адамдар издеп атышат. Мисалы, көмүр көбүнө жакпайт атат. Свет кымбат болуп атат. Газ жетиштүү эмес. Азыр силер альтернатива ушул болот деп атасыңар. Мага далилдеп бергилечи ушуну. Чында эле бул эффективдүүбү? Мисалы, мына канча азыр 4 кабат имарат болгондо канча чарчы метр экен жалпы? 1100 чарчы метр. Бул жагы ошол эмне далилди ушу суммасынан эле баштайын. Ушул жерден 1 айга чыккан расходу 18 000 сомдой расход чыгыптыр. Азыр эле жаңы эле счетчикте карап келдик. Ушундай эле жерге башка жакта мисалы орнотсо, электрический котел орнотсо балким 100-120 000 сом чыгып аткан жерлер бар да, эми ошто эле башка өзүңүздөр да текшерип көрсөңүздөр болот, ушундай суммалар чыгып атат. Бул жерде бир негизгиси экономия болуп атат бул чөнтөккө. А экинчи тарабы ушу мамлекетибизде электричество да кымбат болуп атпайбы? Кымбат эмес, жетишсиз болуп атат негизи. Лимит бар, жетишсиз. Анан ушул өзгөчө кышкы убактарда өтө мындай курч-курдаалдарга түшүп калып атабыз. Ошонун негизги чечими ушул. Бул Кыргызстан эле эмес, дүйнөдө ушуну азыр алдыга түртүп келип атышат. Бул биздин чөйрөгө дагы зыяны аз болгон үчүн, анан ушундай орчундуу проблемаларды чечип келип аткан үчүн. Могу мисалы тепловой насос ар бири 45 киловаттан берет. А бирок булардын кетирген максималдуу саатына киловатты 15 киловаттан ар бири. Ошол жерден эле байкап билип койсок болот. Ушундай. Мен мисалы киловатт деген менен мен мисалы физиканы жакшы билбейм. 15 киловатт дегенди бул саатынабы, мүнөтүнөбү же күнүнөбү, бул кандай бул? Саатына бул өчүп жанып иштейт, бирок негизги 1 саатына болгон максималдуу киловатты 15. Берген жылуулугу ошол эгер киловаттын карабасак деле берген жылуулугу 45, алган электричествосы 15 болот атат максималдуу. То есть 3 эсе аз электр энергиясын алат, бирок 3 эсе көп жылуулукту бөлүп чыгарып берет. Ооба, 3 эседен да көп. Бул 4 эсеге чыгып кетет бала. Максималдуусун айтып атабыз да. Ошол эле мисалы электрический котел айтканда, ошол эле сом менен айтып келсек бизге баарыбызга түшүнүктүү болгон. Ошо 100 000ден көп болгон суммалар чыгып атат да бул жерге. Бул ишөө байкасаңыздар утеплениясы пока боло элек, анан жаңы курулган объект. Жаңы курулган объекттер жылуулукту аябай көп талап кылат. Ушундай болгон бизде башка деле объекттерибиз бар, баягындай жилой комплекстер, 50 квадраттай болгон частный үйлөр, баарынан аябай жакшы отзывдарды алып келип атабыз, рахматтарды угуп келип атабыз. Аныңыздар жакшы, бирок азыр мына бизге элге мисалы мен өзүм мына жөнөкөй карапайым кадимки кыргыздын баласы дейли. Мисалы менин үйүм
болгону 65 чарчы метр болчу. Бир кабаттуу үй. Астында подвал кылганмын. Үстүн кадимкидей эле жана торсундарды таштап, анан баягы жыгач менен жаап, черный потолок деп коебуз го бизде. Анын үстүнө монондой жерде жаткандай картондорду таштап, картон кагаздарды. Анын үстүнөн анан жанагы саман аралаштырып, өз оюмда аябай жылуу кылтам деп ойлоп, анан баягы ылайдан басканмын. Ылайды эми бир 10-15 сантиметр бассам керек. Анан ал бара-бара жарылып кетеби, кандай болот билбейм. Кичинекей печка коючумун. Ошол печкадагы жылуулук бат ысытат. Үй бир аз деле мындай отты жакса эле мындай тердеп чыгасын. А бирок от өчөрү менен бат эле муздап калат. Ошентип отуруп мен жылына күз айларында ошол бир өзүнчө камдуу киши болуп, канча эми бир август, сентябрь айларында эле мен көмүрдү камдап койчумун. Бир портерди мындай үймө кылып көмүр алчумун. Анан балдарым аны ташып көмүрканага киргизишет. Анан аялым эртең менен кечинде ошодон алып келип тынбай жагып турчу. Анан ал эң жаман жери, жакпаган жери. Февраль айын ортолоп калганда ошо көмүрүм түгөп калчу. Болду, ошон менен анан баягы каптап ташымай тирилик башталат. А мен жаздын алдында баягы ылайгерчилик маалда каптап ташыгым келчү эмес. Анан эсептеп көрө турган болсом, светке өзүнчө акча төлөйм. Көмүргө ошентип алдын ала мен 25-30 миң сомдук көмүрдү алып атам. Аным жетпей калып атат да каптап ташып атам. Ошонун бардыгын эсептегенде айына мага бир 10 миң сомдон туура келип атат. Болгону 65 чарчы метр квадрат үйгө. Силер айтып атасыңар, мына жерде 1100 квадраттай аянт бар деп атасыңар ушул имаратта. 4 кабат имарат. 4 кабат имарат кантип айына ошондо 15 эле миң сом, орточо 15 миң сом жеп атат. 18 жаңы маалымат келди. 18. Эми ошол көп утеплениясы жок болгон ушундай болуп келатат. Сиздин үйүңүз боюнча айта келсек, эми убагында жакшы эле аракет кылган экенсиз, бирок тепловой насостун эң негизги канчалык экономный болсо дагы үйдүн дагы мындай утепленный болгону зарыл да. Биз ошондой эле мындай орто утеплениясы бар жерлерде ошол көмүр менен мисал кыла кетсек, Алайда да койдук. Ал жерде минус 25-терге чейин көп эле болуп атат. Ошол убагында мисалы 8 миң сомдук көмүр кетирип аткан үй бүлө биз тепловой насост орноткондон кийин 4200 сом электричество чыгып баштады. Бунун ичинде өзүнүн үйдүн ичиндеги жабдыктары менен кошуп. То есть ütүгү бар, тефали бар, духовкасы бар, бардыгы бар ошонун ичинде. Фени бар, холодильниги бар, муздакчы. Ошол бул деген көмүрдү алган түйшүктөн кутулду. Азыраак акча төлөп баштады. Анан ошол өз жаккандагы бир анча иште анда айлык кылып бир 5 миң сом ага деле кошуп койсо болот болуш керек деп ойлойм да азыр. Аялдарга да. Ошолдон баарынан кутулуп, андан сырткары эми кийинки этап экологияга зыяндыгы да аз болуп баштап атпайбы? Ошол түтүндү жытпай, ошол түтүндү жыттабай айыл жергесинде ал проблема азыраак эле, бирок мына Ошко жакын жактарда аябай курч проблема да. Мен көмүр жаккан сайын кошунам айтат эле. Азыраак жаккылачы, түтүп атат деп. Түтүн биз жакка келип атат дейчү. Анан эми кантип жакпай коесуң? Анан жагасың. Кошуна сүйлөнсө эми мен кантейин, мен суукта турайын бага түтүн барбаш үчүн деп. Анан эми бир жагынан кошуна менен урушуша кетким келбейт, бирок экинчи жагынан суукта дагы отургум келбейт. Анан айла жок жагасың. Ошол эле учурда кошунанын түтүнү мага келет, ага чыдайбыз. Ушинтип жашап келатабыз да өзүч. Ошол маселени ушул чындап эле мисалы жөнөкөй 100 квадраттуу үй деп коелу. Орточо мисалы кыргыздын үйү эми бир 100 квадраттын тегерегинде. 100 квадраттын тегерегинде ушундай теплонасосту орното турган болсок, жалпы чыгымы канча болот? Андан кийинки колдонуудагы чыгымдар канча болот? Мисалы орнотуунун чыгымы, анан колдонуудагы чыгым. Ушул орнотуунун чыгымы тепловой насостун баасы, анын ичинде ошол уста акысы, труба дагы майда чүйдөдүн расходтору бар. 200-220 миң сомдой ошол кетет. Бул чоң сумма болуп көрүнүшү мүмкүн. Бирок бул ошол аз эле убакыттын ичинде өзүн актатып коет. Азыр чоң сумма деген менен мындай болуп атат. Мисалы бир мындай укканда 200 миң сом өтө чоң суммадай көрүнүп атат. Бирок антейин десең, мисалы адамдар жанагы 100-130 миң, 120 миң сомго жанагы умный печка дешип, жанагы көмүр жага турган, баягы көмүрдүн майдасы менен иштей турган печкаларды орнотуп атат да адамдар. Ошол эле баада мисалы карап келсең, ошодон бир аз айырма бар экен. Бир аз эле айырма, ошол эле, зато түйшүктөн кутулуп көмүр жакпайсың. Көмүр жакпайт да. Анан 100 квадрат метрге ай сайын болгон чыгым орточо эсеп менен где-то бир 2 миң сомдон айына төлөп калат. Ошол. Анан тепловой насосту унтелегинде да айтып коеюн, негизги нерсе бул мамлекет тарабынан да бул бизге баягы коркуш кереги жок да, мисалы кандай болот экен электричество. Мамлекет тарабынан ушулга түрткү болуп атат негизи. Мисалы ушул убакытка чейин Бишкекте чүй өз негизи чүй жергесинде ошого
кредит 8% менен кредиттер берилип жатат. Мына январдан баштап Кыргызстан боюнча ал берилет. Ал мамлекеттин колдоосу менен болгон нерсе бул. То есть токто. Азыр эгерде мен тепловой насос орнотом десем үйүмө, ушундай жабдык орнотуп, жылуулукту. Ушуну мен чечем дей турган болсом, мамлекет мага кредит берет. Ооба. 8%дан. Ооба. Азыр ушул жерден эске алып койсоңуздар болот. Эң арзан берди деген кредиттер азыр 16%. Эң арзаны банктарда турабы? Ал максималдуу алганда бир 27-30%га жакындап барат. Бирок азыр мамлекет өзү Минфин берип атат, мен да угуп атам. Минфин берип аткан кредит ошол тепловой насосту орнотконго болгону 8%, Бул инфляциядан да аз сумма да. Бул эми мамлекет өзү мындайча айтканда акча берип атат болду. Дүйнөлүк банктын колдоосу менен ошондой программа жасап атышат. Анан бул программа башталыш эле болуп атат. Кыргызстан боюнча болот. Бул деген ошол Кыргызстандын общий энергетикалык проблемаларын чечүү үчүн болгон багытта ошондой. Азыр муну кандай эметсек болот? Мисалы, көргөзөбүзбү, несин көрөбүз мисалы? Бул кандай принцип менен иштейт өзү негизи? Ушуну айтып бергилечи. Кантип бул мисалы мындай, биз физикадан окуганбыз да, канча энергия алсаң, ошончо энергияны чыгарасың деген сыяктуучу, же канча энергия болсо, ошол гана чыгат дейбиз да мисалы. Туурабы? Мисалы азыр илгери мындай кылчу эле. Поездерди кантип ысытчу? Поездерди мисалы атайын кирпичтер болчу, кадимки бышкан кыш. Ошо кыштарды алып барып, жанагы поезддин от жаккан жеринде ысытчу. Анан ошону темир кычкачтар менен көтөрүп келип, анан ар бир вагонго, ар бир купеге бирден коюп берчү, акчасын төлөсөң. Ошондо вагондун ичиндеги жанагы купенин ичиндеги жанагы купенин ичи жылуу болчу. Бирок ошондо физиканын мындай закону бар дейт эле. Ошо канча жылуулукту алса жанагы кыш, ошончо жылуулукту кайра чыгарып берет дечү. Туурабы? Азыр эми силер айтып атасыңар. Болгону мисалы 3 киловатт ток жейт, бирок канча 15 киловатт, 15-20 киловатт ток жанагы жылуулукту кайра чыгарып берет деп атасыңар. Кантип бул мындай болот? Физиканын законуна мындай туура келбейт да ошо. Ошону түшүндүрүп берип кетейин. Бул жерде негизги мисалы обычный электрический тен элестетсек, ал деген 1 киловатт энергияны алып туруп, ошол элени просто формасын алмаштырып жылуулук кылып берип коет да. Түзмө-түз там 98% менен сизге жылуулук кылып берет. Булар болсо ал сиз алган электричествоны жылуулукка өткөрүш үчүн колдонбойт. Аны компрессорду иштетиш үчүн колдонот. Бул жерде мындайча айтканда фреон бар ичинде, 2 фаза бар. Фреонду кысат, кайра кеңейтет. Кысат, кайра кеңейтет. Ал фреонду мисалы кеңейтип туруп, температурасы кылгандан кийин бул через бул өткөрүп та сырттагы абадагы эле жылуулукту алат өзүнө, мүмкүн болушунча канча ала алса. Анан аны кайра кысат компрессор менен. Кысканда кызыйт. Кысканда кызып бул ысып кетет. Ысып кетет да, допустим, ага жылуулукту теплообменник аркылуу жылуулукту берет уже. Бергенден кайра буну жайылтып коет. Жайылтканда кайра эле температура түшүп кетет. Ошо түшкөн температурага абадан кайра энергияны алып коет да. Ошол негизи менен кыскача айтканда ал берген биз 1 киловатт электричество ал жылуулук үчүн эмес. Ал деген ошол общий компрессордун иштеши үчүн гана кетирген электричество болот. То есть бул баягы машинанын кондиционерине иштеп окшоп иштейби? Ошол принцип ошол эле. Машинанын кондиционери үйүңүздө, холодильник, бул жактагы кондиционерлер. Принципи бул бирок ошонун эң кийинки деңгээли. Бул деген ошол сууну жылытып берип, ошол жаңы эң эффективдүү технология азыркы учурда. То есть муну менен азыр эмне кылса болот? Азыр муну менен жылуулук деле аламбы, же үйүмдөгү суулар да ысыйбы? Мисалы мен жуунам десем. Мен душтагы жанагы душка өзүнчө эме коюшум керекпи? Жанагы эмне деп коет? Аристон деп коебуз. Аристон коюшум керекпи? Же ушудан жылуулукту дагы алсам, анан баягы кол жууганга дагы ысык суу алсам, андан сырткары жуунганга дагы ысык суу алсам болобу? Албетте, болобу эмес, ошондой болуш керек. Эми эски мындай имараттарга айла жок отоплениега эле коюп берип атабыз, баягы ичиндеги системалар бүтүп калган үчүн. Негизги туура жолу жаңы үй куруп келип атканда ушунун системасын баарын ойлонуш керек. Бул жерде бир гана неме эмес, жылытуу эмес. Бунун ысык суу, үйдөгү полный ысык суусу. Андан сырткары үйүңүздөгү жай мезгилиндеги азыр климат ушундай өзгөрүп кетет да, ысык болуп кетет. Муздатууну да кошуп кетиш керек ошого. Баардыгын ошо бир эле аппаратка кошуп кетиш керек, чтобы электричествода ошол азыраак потребление болуш үчүн. Кийин кайра эле ошол бул жактан үнөмдөп атам деп кайра эле ошол аристонубузга же кондиционерибизге кайра акча кетириштин кереги жок. Ага төлөп жүрбөш үчүн ошону баарын бир камтып кетиш керек. То есть азыр жылуулук менен үйдөгү жанагы кадимки ысык сууга болгон керектөөнү экөөнү бириктирип койсок болот. Бир эле аппарат ошону баарын жасап берет. То есть мына мен үй салдым. Орточо мен эми орточо кыргызмын деп коелу. Бир 100 квадраттык үй салдым. 10 деп коелу. Үй салдым. Салгандан кийин мен
полду жанагы теплый пол кылайын дейм. Туурабы? Же болбосо жанагы радиаторларды орноттум. Анан муну туташтырдым. Ошону менен катар эле мен баягы кухняга, ашканага кол жууганга дагы жылуулукту орнотуп койсом болот, ушуну. Жылуу суу чыга берет. Албетте. Андан сырткары ошол радиатордагы суу муздап кетпейт. Жок, албетте бул өзү айланып жаткан фреондун эки тараптуу айландырып, сизге муздак суу дагы берип, ысык суу да берип, отопленияны берип, ошолго өзүнүн мээси, платасы ошого жараша баардык сценарийлер жазылган. Анан үйдүн ичине мен душ да орноттум. Анан ошол душтан дагы ысык суу чыгарып мен жууна берсем болот. Өзүнчө Аристон сатып алыштын кереги жок. Ооба. Аристон сатып алып койгондон дагы бул кийинки деңгээл комфорт болот. Аристонду койгондон бир экономия болуп, экинчи жагы ушу бойлер косвенного нагрева деп коебуз. Ал менен үйүңүздүн ичинде суу постоянно айланып, сиз баягы сууну ачканда сразу суу чыга турган кылып, бир бул комфорт жактан бир, экинчи жактан ысырапкорчулук болбойт да. Мисалы сиз үйдө Аристонду койгондо эми кичине алсыраак болуп калат, ачып алып бир 3-4 литр төгүп алып, анан ысык сууну чыгарып алып, анан жуунабыз да. Ошону андай кылбай турган кылып системаны түзүп алат. Демек, жалпы эсептеп келгенде бул арзан эле түшөт экен да. Албетте. Мисалы кара. Биз эмне кылабыз? Биз көмүр печке алабыз. Анан менен көмүрдү жагабыз. Аны болгону баягы радиаторго гана улайбыз. Ошонун эсебинен үй ысыйт. Андан сырткары кол жууганга деп кухняга кичинекей Аристон коебуз. Туурабы? Суу ысытуучу. Андан сырткары душка деп, эгерде үйүбүздө бир душ болсо бирөөнү же эки душ болсо эки Аристонду коебуз. Анан аларга өзүнчө ошол Аристонду сатып алганга акча төлөйбүз, орнотконго акча төлөйбүз. Анан аны иштетип атканда электр энергиясына дагы акча төлөйбүз, туурабы? Азыр эгерде мынаны кое турган болсок, башында көбүрөөк акча жумшайбыз, бир аз. Бирок кийин Аристон сатып албайбыз, аны орнотконго акча кетирбейбиз, анан Аристонго электр энергиясына деп өзүнчө акча төлөбөйбүз, туурабы? Аристонго электр энергиясына акча чыгым кылбайсыз. Бирок ошо Аристондунго төлөй турган эле акчаңызды сиз котельниңизге бир бойлер деп коет. Ошого кетиресиз. В любом случае ал жакка кетирип турган акчаны бул жакка кетирип коесуз, но комфорт и экономия болот кийинкисинде. Азыр бир элге түшүнүктүү болуш үчүн. Булго эми түшүнүктүү. Азыр мына эки эмени канча сомго койдурду эми? Бул ушул жердеги именно объектибиз 600 000 сомдон 1 миллион 200 000 сомго коюлду. Бирок ошол эле учурда бул где-то айына 70-80 000 сомдон уже экономия кылып атат. Канча киловатт? Ар бири 45-тен 90 киловатт. 90 киловатт. Жөнөкөй адамдарга мындай кетпейт да, туурабы? Мындан арзан болот да, туурабы? Албетте, бул деген коммерческий помещение. Коммерческий помещениялар коюш бул өтө маанилүү да, потому что коммерческий помещениялардын электричествосы дагы кымбатыраак тарифтери билсеңиздер. Ошон үчүн өтө маанилүү. Мисалы ушуга окшогон имараттар канча жейт? Эгерде эме кыла турган болсок, жөнөкөй мисалы кандай десем, кондиционер менен ысытсак же болбосо бир башка жолдор менен ысытсак. Эми биз билген, карап жүргөн примерлер 100 000 айланасы жеп жүрөт. Мисалы 80 000 жеши мүмкүн, 120 000 жеши мүмкүн айына. Бул жерде ошо 20 000 сомго чейин эле жеп атат. Азыркы көргөн ачык примерибиз менен. Демек, мунун азыр тыштары жанагындай жылууланып, базальт менен каптала турган болсо, демек мындан да арзандашы керек. Албетте, мындан да арзан болот. Башка мисалдар барбы? Мисалдар толтура. Мисалы көрсөк болот да ошо. Албетте, окусаңыздар баардык түрдүү объекттерди көрсөтүп беребиз. Азыр мунун ичинде бир кирип көрбөйлүбү анда? Албетте, ичи кандай экенин көрүп коелу. Азыр ошол биз айтып аткан жанагы 1100 чарчы метр деген медцентрдин эмеси бул кандай орнотулат? Бул аябай эле кызыктай го. Муну эки бойлер коюлуп тур. Ал жок, ал расширительный бак. Системанын бир стабилдүү давленияда иштеш үчүн ушундай коюлган. Мунулар эмне? Булар ошо биздин тепловой насостун контроллерлери, азыр уже жылуу болуп уже өчүрүптүр. Ошо булар менен контроль кылат, муну телефонго кошот, функциялары аябай кандай көп. То есть телефонго кошкон болсо мен мисалы чет өлкөдө, мисалы Кытайда саякаттап жүрөм. Бирок мына жактагы ушуну мен Кытайда отуруп алып деле ысык суун карап отурсам болот да. Албетте, ысык суун бир гана карап эмес, башкарып дагы отуруп, мындай болсун. Мисалы 40 градус кылам, 45 градус кылам, 22 градус кылып коём. Ошондой бул жерде ушундай түзүлгөн, могул эки труба тепловой насос жактан келет. Анан бул жерде өтө медцентр болгон үчүн, аябай маанилүү объект болгон үчүн мындай газовый да кылып булар койдуруптур. Бул эми запас да эми, Бул запас, анан ысык сууга айдымда колдонулат экен. Муну азыр бирөөсү баягы кандай десек эми? Бул жанагы эки тепловой насостон бир-бирден келген мына жылуу суунун эмесиби же болбосо жанагы эме бирөөсү ысык суу, бирөөсү муздак суу экен? Бирөөсү ошол муздаган суу кетет ал жака. Аны жылытып, биз калган температурага чыгарып, кайра ошол сууну алып келет, дагы система отопления кошуп берет.
Монтажы мындай пластик труба менен деле монтаждап койсо болот экен. Албетте, баардык түрдүү трубалар менен монтаж. Болгону муну алыш керекпи ошондо? Ушундай ушул болсо керек эми. Жанагы жабдыган сырткармалар болсо керек. Ооба, эми ар түрдүү объектилерде өзгөрөт. Мисалы бактар коюлат, бул жерде өзү система отопления суу көп болгон үчүн койгон жокпуз. Обычно бир бактар коюлат, буферный бак. Азыр мен буякта көрүп атам, мына 4 насос турат. Туурабы? Ооба. Сууну тээп бере турган. Ооба. Эгерде свет өчүп калса, бул жактан суу кызып кетсе, анан давление болуп кетсе, мына насостор тээп бербей атса, айланбай атса, анда тепловой насос жарылып кетпейби? Жок, бул тепловой насос ушундай бир аябай акылдуу болуп түзүлгөн системасы бул. Өзүнүн защиталары аябай көп. Мисалы свет өчүп калса, ал деле өчөт, анан керектүү убакта жанат. Эгер өтө катуу жылып кетип аткан болсо, ошого жараша контроль системалары бар. Бул анан бизде ошондой акылдуу нерселерден биз аябай коркобуз да. Себеби бул бат-бат бузулуп калат. Өзүбүз оңдой албайбыз. Көмүрдө эмне кылабыз? Көмүр түшүндүрөбүз да. Көмүр түгөп калган болсо өчүп калат. Өчүп калган болсо демек көмүр түгөнүп калды, барып көмүрдөн кайра салып коюш керек, тутантып коюш керек дегендейчи. Бул ошентип көп бузулуп калып биздин шаштыбызды албайбы? Мисалы бир жолу свет өчкөндө бузулуп калып дегендей. Жок, бул максималдуу сиздердин комфортуңуздар үчүн жасалган нерсе бул. Ошо көмүрдөн дагы сиз бир коюп, аны унутушуңуз керек да. Эгерде мисалы ар түрдүү жашоодо болуп калышы мүмкүн техника. Болуп калса, ошол үчүн бизге окшогон компаниялар бар. Жөн эле жанагындай адам алып келип телевизордо эле сатып койбой, бунун аркасында жүгүрүп проблема болсо бизге чалып, баардык проблемаларды биз ошол учурда чечип беребиз. Бирок бул максималдуу түрдө бул системаны сиз унутушуңуз үчүн жасалган система. То есть мисалы койдуң, кыш келгенде жандырып койдуң, болду, ошо ойдон унутасың. Албетте, даже кыш келгенде жандырып койдуңуз, кыш келгенде жандырбай турган кылып кылып койсоңуз болот. Сиз бир гана температураны задавать этип коесуз. Ал кыш келгенде ысытып, жай келгенде муздатып, өзү ошол ойлонуп, өзү ошонун комфортун сизге түзүп берет. Бизде бат-бат светтер өчүп турат. Анан ошол свет өчүп калган болсо үй муздап кетпейби? Свет өчүп калган болсо үй муздап кетет. Ал үчүн ошол ошондой свет өчкөнгө көп свет өчкөн жерлерге биз генераторлорду коебуз. Анан негизи бул бир күнгө чейин там 5-6 саатка чейин өчсө эч нерсе болбойт. Бизде эми ошондой эле өчөт да. Андан көп өчкөн жерлер болсо ал уже курч кырдаал болот, ал уже башка маселе. То есть эгерде мисалы мен теплый пол кыла турган болсом үйдүн ичин, суу жылыды, анан үй жылып турат, турган маалда анан свет өчтү дейли. Айталык бир свет 5 саатка өчтү. 5 сааттын ичинде, 5 сааттан кийин свет жанды. Бирок 5 сааттын ичинде свет өчкөн маалда, тепло насос иштебей турган маалда үй канчалык муздап кетиши мүмкүн, анан ичинде тоңуп калып, трубалар жарылып кетип деген нерселер болбойбу? Жок, биз ошондой трубалар жарылып кетип тоңуп калбаш үчүн утепленияларды жакшы кылабыз. Анын тепловой насостун түрлөрү бар. Анан өзгөчө теплый полдо сиз аны сезбейсиз, аны байкабай да каласыз, потому что теплый пол өзүнүн жылуулугун кармап турат. Сизге ошол учурда эч кандай байкалбай эле кала берет. Свет жанганда сиз барып аны өзгө жардырышыңыз кереги жок. Өзү эле свет келип деп иштеп баштай берет. Демек жакшы. Бул мыналар өтө эле жанагындай экен да, мындай өтө тотал нерседей болуп турат да. Мен буларды кылдырып атканда кыйналып жанагындай болбойбу? Өтө кымбат эмеспи бул муну кылыш? Өтө кымбат эмес, эми ар бир клиенттин өзүнө жараша простой система бар, мындай кичине ушундай системалар бар, бирок баардыгы сиздин колдонууңузга жакшы мындай шарт болуш үчүн бул оборудованиялар баардыгы сизге узун мөөнөт иштеп бериш үчүн түзүлгөн системалар. Сонун. Эгерде ишенимдүү болгон болсо, сиздер айткандай болгон болсо, анда сонун. Муну азыр башка мисалдардын негизинде да көрбөйлүбү? Албетте, мисалды башка мисалдарда көрсөтөйүн. Кеттик анда. Азыр биз мына Нурболот менен экинчи объектиге келдик. Бул дагы Ошто. Бул мынау эмеси менен үстүндө пентхаус бар экен, астында цокольный этаж бар экен. Ошонун баардыгын кошкондо 14 кабаттуу үй экен. Мына караңыздар. 14 кабаттуу үй, ушул 14 кабаттуу үйгө дагы азыр ушундай тепло насостор коюлуп баштаптыр. Азыр мындай айтып атат. Демек теплонасосту светтен алып эле коет да. Демек теплодон палан миллион сомго техусловияны алыштын кереги жок экен. Ушуну азыр мынау курулуш компаниялары дагы эске алып койсо болгудай. Жылуулук ишканасынан аларга суранып, аларда кезекте туруп, алардын көзүн карап, аларга пара берип, анан кийин алардан жана техусловияны алгандын чыгымынын бир ошого кеткен чыгымды теплонасоско салып кое турган болсо кыйла арзан болуп калгыдай. Ооба. Азыр мисалы ушуга буга да силер орнотуп бердиңер, туурабы? Албетте, биз орнотуп бердик. Ушу 12 кабат үйгө.
ооба 14 кабат үйгө. ооба Жалпы эмес квадратурасы канча экен? Бир 10 миңдей болсо керек. жалпы квадратурасы полный жанагы коридор баарын кошкондо 12 миңдей экен, анан жилой 10 миңдей экен ошол. Общий именно жилой площадь. Анын отопление ушул сезон алганы 6300 квадрат метрдей алган. Толук заселенный эмес да бул. Ошондой болгон. Азыр көчүп келгендерди ошол квадратурага бөлө турган болсо ошол 6 миңдей. 6 миң ошо жарымынан көбүрагы заселенный да бул жакта. Жарымынан көбү заселенный. 60-70% жашап атышат. Анан ошого азыр канча сомдон тура келди? Ушул сезондо 40-50 сом. Эң көбү 50, азы 40 сомдон тура келди. Ошол тепловой насостун өзүнүн кетирген электр энергиясы. Ар бир квадратына бир айына, ооба, ар бир квадратына бир айдан. Ошол эсептеп келгенде, мисалы 100 квадратка там 4-5 миң сом, 50 квадратка 2-2,5 миң сом деген сөз да бул. Демек, буларга да орнотсо болот экен да. Албетте, буларга негизи орнотсо болот эмес, орнотуш керек деген ойдомун да. Ошону баарына мисалы айтып жеткизишибиз керек болуп атат. Бул жерде булардын эми башка айласы жок эле. Буларга эми центральный отопление айтып атасыз, техусловие деген. Техусловие кымбат акча деп эмес, берген эмес да аларга. Жок эле мындай. Уже кымбатка дагы алайын десең дагы жок деген бербейт. Ооба, ага бир электричествоны бербейт. Көмүрдү кыла албайт. Анан эл эмне кылсын деген сөз да. Мисалы ар бирден обогреватель сайып алып, жылып-жылбай ошо менен отурган. Анан ар бир обогреватель сайган үчүн дагы көп электричество да жеп аткан да ошол убагында. Анан ошол учурда эми биз ушундай идея менен бул жакка сунуштап орнотуп бердик ошо. Ошондо жалпы баасы канча болот? Ушул кандай кубаттуулуктагысы орнотулду, анан кийин жалпы баасы канча болот? Бул жерге орнотулганда ошол 3 орнотулган. Тепловой насостордун өзүнүн баасы 4,5 миллион сомдой болду. Ошону көрсөк болобу? Албетте, ошол жака өтүп көрсөк болот. 4,5 миллион сомго анан кийин 3 теплонасос орнотулду. ооба, бул жерде эми жанагындай материалдар алынган, где-то плюс дагы 4,5 миллионго да миллион сомдой кеткен ашыкча. Бул жерде эми строительный компания өзүнүн ишчилери дагы бизге жардам беришип, ошол болгон үчүн дагы ушундай сумма чыккан ортого. Ошондо азыр кайды көрсөк болобу ошол үчөөнү? Кеттик, көрсөтөлгө. Өзү чындап эле жанагы азыр мындай болуп атат да. Бизде Ошто жылуулук камсыздоо ишканалары бар. Бирок алардын көбүнчө кубаты жетпей калып атат. Ошонун айынан азыр ошо мени борбордук жылуулукка кош деп барсаң, алар уруксат бербейт. Себеби элге буга чейин кошулган адамдарыбызга, кошулган абоненттерибизге ошо жылуулукту жеткирип бере албай атабыз дейт. Ал бир проблема. Экинчиси, Оштун эли чыныгы бааны, жылуулуктун чыныгы баасын көтөрө албай атышат. Ошон үчүн республикалык казынадан жыл сайын Ошко жардам катары, мен адашпасам бир 200-250 миллион сомдонду берип турушат. Ошонун эсебинен квадратына бир 45-50 сомдонго туура келип атат азыр. Эл төлөгөн акча. А бирок чыныгы баа андан кымбат болуп атат. Андан көп эле эсе кымбат. 3 эседен көбүрөөк кымбат. Мындай баягы ачык эле бул маалымат Гартектен чыгарган бир себестоимости бар, так адашып калбайын, там 3 эсе 4 эсе кымбатыраак да чыныгы баасы. Азыр мынау үчөө да? Ооба, ушул үчөө орнотулган. Ушул үчөө азыр ушул 14 кабат үйдү толугу менен ысытып атат. Ысытып, бул сезондо азыр бүтүрдү, уже эч кандай жалобасы жок. Бул жакта мурун жашоочулар дагы мындай кичине проблема жашап келген да. Бизге аябай ошо рахматтарын айтып, бул жыл сонун болду деп, баасы да кымбат чыккан жок. Ушундай жакшы примерибиз болуп атат. Анан ушул жердин строительный компаниянын дагы ээлерине дагы мындай ыраазымын да, эл үчүн ушул акчаны неме кылбай, биринчилер коюп берели, эл кыйналбасын деп коюп беришти ушуну. 4,5 миллион сомго. Ооба. 4,5 миллион сом кымбатпы? Ушундай чоң үй үчүн. Жок, негизи башка обычный нерседе андан көп деле кетирип коюшат негизи. Ошону айтам да, мисалы көп фирмалар азыр мындай болуп атат да. Борбордук жылуулук жетишсиз. Анан ага уруксатты бербейт. Ошонун эсебинен анан өзүңөрдүн жериңерге ошондой от казанды өзүңөр куруп алгыла деген шартты коюп атышат. Кээ бирлери куруп атат. Ал деле оңой акча болбосо керек. Ооба, албетте, ал жерде дагы ошол фирмадан фирма карап, ошого эле барып калат. Эми бул орнотуусу балким бир аз кымбатыраак болот башкаларына караганда, бирок андан кийинки элге түшкөн акчасы мындай бир көп эле эсе, 3 эсе аз да. Мисалы мен азыр Golden House'та жашап атам. Golden House'тук мындай теплонасос коюлган эмес. Ага классикалык жанагы мурдатан коюлуп келген электрден жылуулук алып, анан кийин айдай турган насостор коюлган.
Аларда мисалы мен 97 квадрат үйдө жашайм. Ошо 97 квадрат үйгө мен быйыл 9200 ушундайдан төлөп аттым айына. Бирок азыр айтып атышат, бул дагы бир аз арзандайт. Анткени адамдар толук көчүп кире элек. Эгерде толук көчүп киргенде потеря азайганда дагы бир аз баалар арзандашы мүмкүн дешип атат. Бирок ошондо дагы мунунукундай арзандабайт экен да, теплонасосчолук арзандабайт экен да. Ооба, эми сиз айткан пример мен билишим боюнча андан да көп негизи ал жерде жардамдар негизи 120 сомго чейин чыгып кеткен деген менен угууларым бар. Анан бул жерде болсо ошо 40-50 сом болуп атат. Анан бул ошол эле сиз айткандай эле арзандайт деп атпайсызбы толук? Бул жерде деле ошол эле көрүнүш. Демек бул 40-50 сомдон дагы арзандайт. Албетте, полный заселение болгондо ошол кеткен жылуулук сыртка чыккан бир эле да. Бул жерде жарымы жашайбы, толугу менен жашайбы бир эле болот. Ошондо андан да арзандаш керек. Демек, мисалы 100 квадрат үйгө балким арзандаган болсо, бир 3000 сомдон туура келип калышы мүмкүн экен да, бир айга. Ооба, Жакшы да бул. Мисалы мен айтып атпаймынбы? Азыр мен мурда жер үйдө 67-65 квадрат үйдө жашап, мен айына 10 000 сомдон чыгым кылып аткам. Азыр мен этаж үйдө жашап, андан баягы 100 квадраттай 97 квадрат үйдө жашайм. Ошондо деле 10 000 кетип атат. А эгерде мына теплонасос орнотулуп кала турган үйдө жашай турган болсом, демек 3.000 сомдон төлөп калат экен да, ошондо 3 чарчы метр үйгө дейсизби? Жок, 100 чарчы метр. Ооба, туура айтасыз, ушундай. Мен азыр үйдө жер үйүмдү айтып атам. Жер үйүмдө 65 эле квадрат болчу да. Ассалам алейкум. Кандайсыңар? Бир суроо да. Ушул жерде жашадыңызбы? Быйыл? Кандай жакшыбы? Эже, ушул жерде жашайсыз? Быйыл кышта жылуулугу кандай болду? Жылуулук аябай жакшы болду. Жакшы. Ооба. Мен, например, отоплениясы жок чыктым, меники аябай жакшы болду. Отопление жок болсо дагы? Мен жок чыктым, ооба. Неге жок чыктыңыз? Мен батарейкаларды орното элек беле? Бул жерде жашаган жок элем да. Соединять этпедим. А так элдерде билбейм, бир жалп болбоду. Жалп болбоду. Баасыначы? Баасы вообще эле нормально. Мен көп өзүм неме кылып атам, бирок немеден карап атсам группадан билбейм, өтө нормально. Мен үчүн нормально. Билбейм башкалар кандай экен. Болду, эже, рахмат жок. Сурап коелучу? Бир аз. Бул адамдардан ыраазыбыз деген сөздү алыш жаман кыйын, Азыр булар ушундай дешип атат, бул чындап эле жакшы окшойт. Мына баладан деле сурап коелучу. Ассаламу алейкум. Быйыл жылуулугуңар кандай болду? Быйыл жылуулук жакшы болду. Жакшы элеби? Баасычы? Баасын билем, үйдөгүлөр төлөйт да. Проблема карабат, бирок жылуулук жакшы эле болду. Болду, рахмат. Азыр сөздүн ачыгын айталы, мисалы мен кээде ушул жанагы Нуркелди деген курулуш компанияны реклама кылып жүрөм, Golden House реклама кылып жүрөм. Анан ал компанияларда ошол мүмкүн болушунча элге жакшы шарт түзгөнгө аракет кылып эле атышат. Анан мисалы жанагы Нуркелди компаниясы өзүнүн абоненттери менен аябай жакшы иштешет. Мындай группаларга катышып, өзүнүн группаларында баягы WhatsApp группаларында тынбай мындай эл менен карым-катнаш аябай жакшы да. Бирок ошолордо деле жылуулуктун баасында болгон нараачылыктар анча-мынча айтылып калат. Себеби алар башында ошол баягы электрокотелдорду классикалык версияны орнотушкан. Анан кийин жылуулук жакшы дешет, бирок баасы кымбат дешет алар. Мына мен жарнамалап аткан Golden House'та дагы аябай кубаттуусун орнотушкан, жакшы болсун дешкен, бирок анда дагы ошол баасы боюнча маселе бар. Анан бул жерде азыр баасын эч ким айтпай атат. Негизи бул ошол теплонасос өзүн актап атат окшойт деп калдым. Анан ошол жагынан алганда азыр бийлик деле айтыш керек го дейм. Эми биз бербейбиз силерге жылуулукту. Себеби жеткире албай атабыз. Теплонасоска өткүлө. Ошол силерге жеңил болот деп эле айтыш керек окшойт. Мына мисалы азыр болгон 4,5 миллион сомго орнотуптур. Сатып алышыптыр ошол 3 теплонасосту. Ошол 3 теплонасостун жыйынтыгында мына 12 000 чарчы метрлик 14 кабаттуу ушул көп кабаттуу үй азыр эч кандай проблемасы жок ысып атат дейт. Эл азыр маселе болгон жок дейт да. Элден маселе жок деген сөздү угуш жаман кыйын өзүчү. Себеби эл абдан мындай мисалы үйдү арзан же кымбат алганына карабай, мисалы квадрат метрлиги $2000 үйлөр бар.
квадрат метри $3000 үйлер бар. Квадрат метри $600-700 үйлер бар. Квадрат метрин $400 алып дагы анан $2000 баягы ыңгайлуулуктарды, $2000 шарттарды талап кыла берет эл. Эл азыр мындай канча сомдук үйдө жашап атам дебейт да. Неге менде жок ушул? Неге үй жылуу эмес? Неге үй андай эмес, мындай эмес, не парковкасы жок дей берет. Эми парковкасы болуш үчүн кеңири жер болуш керек. Кеңири жер болуш үчүн көп акча коротуш керек. Көп акчаны короткондон кийин аны элдин мойнуна чачышың керек. Чачканыңдан кийин ал үйдүн чарчы метринин баасы кымбаттайт. Ошого жараша анан ыңгайлуулук болот. Бирок эл аны түшүнгүсү келбейт көбүнчө. Эл жанагы арзан үйдү алып деле анан мүмкүн болушунча бардык жакшы шарттары бар болушун талап кыла берет да. Азыр мына жерден адам чыга десем, чыкпай. Чыгып атат. Бара беречи. Эжеке, быйыл үйүңүздөр жылуу эле болду? Кандай болду? Эжеке, сиздердечи? Үйүңүздөр кандай болду быйыл жылуулук? Жылуу жакшы. Маселе жок. Маселе жок. Баасычы? Мен төлөбөйм да ошого точно эмес суммасын билбейм. Сиз төлөбөсөңүз анан бул анчалык деле проблема болбосо, демек өтө кымбат болуп, мындай чөнтөккө күч келген эмес окшойт, а? Там WhatsApp группаларда эмне деген сөздөр болот көбүнчө? там айына примерно квадрат метрден саналат да, биздики примерно 3,5 чыгып аткан да. Сиздердин канча квадрат үйүңүздөр? 65 65 квадратка 3,5 миң сомдой чыгат, примерно да. Рахмат чоң. Анан үй жылуу эле болду, Да, жылуу эле. Рахмат чоң же. Азыр айтып атам го, мына кайра айтайын. Үйүм жылуу болду, проблема жок деген сөздү элден угуш, элден алыш аябай кыйын. Буларда ошол нерсе ишке ашыптыр, демек жакшы. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мен мисалы бирөөнү даярдаган жокмун. Атайын кирип бирөөнү сүйлөп берчи айланайын деп суранган жокмун. Элдер өзү айтып атат. Азыр алдымдан чыккан 1, 2, 3 адамдан алдымбы, 4 адамдан сурадым окшойт. 3-4 адамдын бардыгы жылуулук жакшы болду, басынан проблема болгон жок дешип атат. Жана өзүңүздөр көрдүңүздөр, ушул 12 кабаттуу үйгө, 14 кабаттуу үйгө, 10 миң чарчы метрлик көп кабаттуу үйгө болгону 3 ушул теплонасос орнотулуптур. 3 жылуулук насосу. Эми алардын баасы 4,5 миллион сомго сатылып алыныптыр. Анан ушул 14 кабаттуу үйдү азыр 60% адамдар келип жашаптыр, орношуптур, жашап атыптыр, ошолорго эч кандай проблема болбоптур. Азыр булар айтып атышат. Эми баягы 100% адамдар көчүп кире турган болсо, баа дагы бир аз арзандашы мүмкүн, себеби баягы теплопотеря жана жоготуу азаят, бирок акчанын түшүүсү көбөйөт. Демек аны элге чача келгенде баа дагы арзандайт деп атат. Азыр эми метр квадратына бир айына жылуулукка булар быйылкы сезондо ошо 45 сом, 50 сом тегерегинде болгон экен. 50-55ке чейин чыккан экен. Азыр эмки жылдан баштап бул үйлөрдө жана көчүп киргендер көбөйө турган болсо, жана жоготуу азая турган болсо, анда баа дагы арзандап, балким квадрат метрине бир 30 сом болуп калышы мүмкүн окшойт. Ошондо бул мамлекет өзү дотация кылып берип аткан жанагы борбордук жылуулуктан берилген жылуулуктан дагы бул ушул теплонасос менен жылытылган үйлөрдүн баасы арзаныраак болгудай окшойт. Ошондуктан урматтуу курулуш компанияларынын ээлери, сиздерди ушул теплонасоска эле өтсөңүздөр баш ооруңуздар азыраак болот окшойт деп калдым. Жанагы тех условия алам деп жүрбөйсүздөр. Эч ким көзүн карабайсыздар, эч кимге пара бербейсиздер, эч ким жанагы көзүн карабайсыздар. Анан кошомат кылбайсыздар. Анан ушундай теплонасосту орнотосуздар. Маселе жок. Жылуулуктун чарчы метрине бөлө келгендеги баасы арзан болот. Элден нараазычылык болбойт. Болду. Эми негизги максат ошол да эми. Кеттик. Достор, азыр дагы бир үйгө келдик. Ушул теплонасос боюнча. Мына үй Кара сууда жайгашыптыр, 150 квадрат экен, 2 кабаттуу экен. Мына ушуга теплонасос орнотулуптур. Анан азыр канча киловаттык орнотулду билбейм, бирок кожоюн айтып атат. Бул жандын озур экен дейт. Жыргап калдым дейт. Мурда мисалы 2 портер көмүр түшүрүп, мына ошонун жетпей калчу эле дейт. Азыр жылына бир сезонго 2 портер элестетсеңер, 2 портер болгондо 3 тоннадан жок дегенде 6 тонна болот. 6 тоннаны 6 сомдон эсептей бергиле. 36 миң акча болот. Ал 36 миң кеткени курусун, макул ага. Андан сырткары
эрте менен жак, кечинде жак, күндүзү жак, түнү жак. Андан сырткары күнүгө эрте менен анын күлүн ал, анан күлдү алып бир жерге түшүр, же болбосо жанагы бир жерлерге көмүп, чачып, ар деме кылабыз. Кошуналарды жиннетип уулайбыз. Көмүрдү жаксаң, түтөтүп баштаганыңда кошунаң чыгат, азыраак жакчы деп. Кыскасы ошол түйшүктөрдүн бардыгынан бул арылыптыр, бул айтып атат кожоюн. Эгерде мен ушул теплонасос дегенди мурдараак билгенимде, мен мурда эле орнотмага келмейин деп. Мен азыр үйдүн ичин көргөзүп коеюн. Мына үйдүн кире беришине орнотуп коюптур мына. Азыр муну орнотуш жалпы акчасы канча сом болду? 400 миңден бир аз ашты. 420 миңби болду. 420 миң сомго толук монтажы, Под ключ. Материал полностью бүттү. Каркас полностью. Ичинде биз еще дополнительный батарея коюлду, 12 секция. Полдун асты менен алып кеттик трубаларды. Полностью. азыр бул канча киловаттык Бул болду? 15 киловаттык. Бул 150 квадраттык үйгө 15 киловаттык өзү көбүрөөк болсо керек дейм. Бул запас менен койгонсуңарбы? Жок, бул азыр впритык болду, бирок именно ушул үйгө бул үйдүн то эле утеплениясы жакшы окшойт. Полностью жакшы жетип атат да. Эч проблемасы жок. Азыр эс айтымы боюнча мына счетчиктен карасак, действительно 4 максимум бунун жеши 4 киловатт болуп атат азыр. Максимуму. Демек ушул эле үйгө эгерде сырты жакшы жылууланган үй болсо, демек мындан көрү мына киловатт азыраактык, мисалы бир 10 киловаттыгын койсоңор деле жакшы эле болмок бекен. Болмок, бирок перерасход болуп кетмек, потому что ал жакта нагрузка көбүрөөк келип калмак да. Например, бунуку жетпей буга бир аз кыйналып кала турган болсо, бул 4 киловатт жебейт болчу. Бир аз көбүрөөк жебейт болчу адамдагычы. Значит, буга жетип атат. Бул значит нагрузкасы жок эле иштеп атат да. Демек жакшы болгон. Сонун болду. Бул жерге именно сонун болду. Азыр мисалы адамдар мынтип атат. 160-150 миң сомдук жанагы умный котел деп, акылдуу котел деп жанагы көмүр менен иштегенди коюп атышпайбы? Ошол деле 160 ушундай болуп атат. Андан сырткары анын монтаж аяк бияктары менен бир 200 материалы ошон менен 200 миңге барса керек. Ошо жагынан алганда бул ошодон тең эсе кымбат болуп атат дейли. Бирок баягы үнөмдүүлүгү жагынан, мээнети жагынан Буну сиз эгер ал менен салыштырып болсок, буну койсоңуз сиз 2 сезондо эле актап коесуз да. Анын акчасын эле буну. Потому что эмне дегенде, ада бир жактан убарагерчилиги бар. Көмүр алып кел, ал деле көмүр тандайт ал. Көмүр тандайт. Любой умный котел көмүр тандайт. Ал деле свет керек ага деле. Свет жок, ал иштебейт умный котелдорчу. Эми бул 2 сезондо өзүн актап коет. Эч ал жактан кабатыр болбойсуздар. Именно. Түшүндүм. Азыр мынау Энарас деген экен, бул эмени ушул брендтеги, ушул маркадагы теплонасосторду Алатоо деген фирма Бишкектен алып келип Кыргызстанда ушул кыйла кеңири тарап калыптыр, ошолор орнотуп атышат. Анан булар баягы балдарын, өзүнүн кызматкерлерин ушуну орноткон, установка кылган, настройка кылган балдарды өздөрү чет өлкөгө алып барып, же болбосо чет өлкөдөн адистерди алып келип, ушул фирманын өкүлдөрүн алып келип окутушат экен. Анан окуп келгенден кийин балдардын даярдыгы мындай шалам-балам болбойт экен. Ар жылы Туркияга барабыз. Ар жылы квалификацияны чоңойтуу үчүн ошондой максатта, ошондой багытта Туркияга бизди жиберет. Ар жыл сайын барабыз. Быйыл, например, Италияга баратабыз эми. Бакси фирмасына. Ошо теплонасосту орнотуу, газ казан бүт ошол отопление боюнча. Ошондон биз барып билим алып келебиз да эми. Алып турабыз. Рахмат. Азыр эми мындай болду туугандар. Азыр бул 400 миң экен десе, сиздер кымбат экен дешиңиздер мүмкүн. Бирок азыр Кыргызстан боюнча эле экология маселе болуп атат. Мисалы Бишкекке барсаңыз түтүн, Жалал Абадка барсаңыз түтүн, Ошко келсеңиз түтүн, чоң шаарлар түтүн болуп атат. Бирок айылдардын ичи деле азыр түтүн болуп атат. Айылдарда үйлөр алыс турган үчүн гана анча сезилбей аткан болушу мүмкүн, бирок түтүн менен азыр өзүбүздү уулап атабыз. Ал бир. Экинчи жагынан ошол көмүрдү ташып кел, анан көмүрдүн күлүн чыгар, анан дайыма ошол челек көтөрүп алып, эрте менен кечинде нары бери ошол көмүркана менен очоктун ортосунда, печканын ортосунда жүргөн мээнет. Ошолордун баардыгын бул нерсе жокко чыгарып атат. Азыр ушул 150 квадраттык үйдүн кожоюнун өзү менен сүйлөшсөм айтып атат. Ыдырыс, мен тартпай эле кой. Бирок мен ушул нерсени мурдараак билбей калганыма аябай өкүнүп атам дейт. Себеби ушунчалык көп буга чейин чыгым кылып жүрө берипмин. Бирок ошол чыгымды актай турганчалык үйүм жылычу эмес дейт. Анан азыр эми муну алыптыр, коюптур. Эми 400 миң кетиптир. 400 миң кеткен менен
Мен ошого кайылмын, мен ошого ыраазымын дейт. Эми 400 миңди азыр көп көргөндөр үчүн. Азыр мындай болуп атат. Кыргызстан өзү экология боюнча атайын жанагы донорлук уюмдар менен, чет өлкөлүктөр менен иштешип атат. Атайын кредиттерди бөлүп атат. Мисалы, азыр Кыргызстандын жанагы каржы министрлиги ушундай теплонасосторду орнотом деген адамдар үчүн жылына 8% насыяларды берип атат. И ошол 8% насыя менен дагы сиздер ушуну орнотуп алсаңыздар болгудай. Эгерде үйүңүздөр мындан кичинерээк боло турган болсо, мисалы айталык бир 100-110 чарчы метрлик боло турган болсо, анда буга караганда бир аз кичинерегин, бир 250-200 миң сомдун тегерегиндеги ушундай теплонасосту алсаңыздар деле болгудай. Анын чыгымы дагы, кредити дагы, эртең иштеткен электр энергиясы дагы, азыр бул айтып атат, ушул 15 киловаттыкты иштетип айына 5 миң сомдон жагып аткан болсо, жанагы эгерде сиздер кичинерегин алсаңыздар, балким 5 киловаттыгынбы, балким 10 киловаттыгынбы ала турган болсоңуздар, балким айына ошо үйүңүздөрдү бүтүндөй жылытып, сууңуздарды ысытып, анан болгону балким 3 миң, балким 2 миң, 2,5 миң төлөшүңүздөр мүмкүн. Бул кадимки жөнөкөй чыракка кеткендей эле кетип атат да. Азыр мисалы биз мынтип атабыз. Жанагы 150 миң сомго акылдуу печка деп жанагы көмүрдү өзү шинек менен айлантып салып бере турган печкени алып атабыз. Монтажды кылдырып атабыз. Өзүбүз эмгекти кылып атабыз. Баягы печкедей эле болуп, ошол жанагы качагар болуп атабыз. Анан ошондой болгон менен дагы баягы керектүү жылуулукту ала албай атабыз. Анан ошодон көрө алда кымбат болуп атпайбы? Арзан болсо макул элек ошол. Бул ошол мээнети дагы жок, бирок ошодон арзан дагы болуп атпайбы? Ошол жагынан алганда бул жакшы го дейм. Ошол эми кааласаңыздар, ошол эгерде чындап кызыксаңыздар, мен ошон үчүн айтат элем, эркектер эми баягы көмүрдү өздөрү салбаган үчүн көбү кызыкпашы мүмкүн. Аялдар муну жанагы талап кылыш керек да. Анан айтыш керек. Теплонасос орнотсоң орнот. Болбосо жанымда жатпа деп эле айтышыңар керек болду. Себеби бул нерсе мен азыр мындай айтканга күлкү, бирок ошого жете турган болуп калыптыр. Себеби баягы көмүрдү кармаган аялдар, күлдү чыгарган аялдар, салган аялдар, тамакты бышырган аялдар. Ошон үчүн аялдар, силер өзүңөр айткыла. Теплонасос орнот үйгө. Жандын озуру болсун. Орноткондо дагы ошол жанагы пол да жылуу болсун, ысык суу дагы ошодон чыксын, кол жууганга жанагы суу дагы, жуунганга суу дагы, ысык суу, муздак суусу ошодон чыксын деп эле айтыңыздар ачык эле. И ошол болгону ата бабасы бир 300 миң сомдун нарак берак тегерегинде болот экен. Орто үй боло турган болсо, мисалы 100 квадраттуу үй боло турган болсо, 200 миңдин, 250 миңдин маселеси экен. Акча жок дей турган болсо, кредит дагы бар экен. Кыскасы бул өзүн актагыдай. Азыр эми көрдүңүздөр, мындан башка дагы азыр биз көп эле жердеме кылдык. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, жанагы көп кабаттуу 13-14 кабаттуу үйлөргө дагы жарайт экен. Анан кийин бир 3-4 кабаттуу коммерциялык объектилерге, кафе, ресторан, мейманкана ошолордун бардыгына жарайт экен. Андан сырткары кичинерээктери мындай жеке үйлөргө дагы жарайт экен. Мисалы азыр Нарынга барсаңыз, Бишкекке барсаңыз, Кеменге барсаңыз, Ысык көлгө барсаңыз, Каракол, Түпкө барсаңыз, ошол жактагы туристтик жайлардын бардыгы мейманканалар, отелдер, ошонун бардыгы азыр ушундай теплонасосто отурат. Мен ошон үчүн башта айттым. Биз Ош шаары ошол жылуулук боюнча, жылуулуктун технологиясы боюнча Бишкектен, Караколдон бир 10 жыл артта калганбыз. Анан биз ушуну билбей жүрө берген экенбиз. Көрсө алар ошол 10 жыл мурун эле ушуну коюп пайдаланып жүрүшкөн экен. Ал нерсе эми гана бизге келип атат Ошко. Ушуну менен азыр Ош ушинтип азыр теплонасостун ушул жылуулук системасы боюнча Бишкектеги мындай өнүккөнүрөөк алдыңкы технологияга жакындашып баратат. Кыскасы ушундай. Так. Бул азыр үйдүн кожоюну сүйлөп бербейин деп атат, өзү сүйлөсө аябай жакшы сүйлөгүдөй экен, жакшы түшүндүргүдөй экен. Мен мындай чындап ыраазы болдум. Мен мурда баштап билбегениме өкүнүп атам деп атат бул. Ушуну баштап билсем, мен башта эле ушуну коймок экенмин дейт. Бул көмүрдөн качып газ койдурам деп көрүптүр. Мындай 1000 айласын кылыптыр. Акыры анан кийин ушул теплонасоско келип токтоптур. Анан ушуга келип мындай
акыры уф деп мындай жаны тынып ушуга ыраазы болуп отуруп калгандагы маал экен. Ошону атайын ушул үйдү сиздерге мисал деп атайын келдик. Болбосо мисалы азыр бир чоңураак объектилерди көргөзсөк сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, бул байлардын оокаты экен да деп. Тескерисинче бул кедейдин оокаты болуш керек экен. Себеби бул үнөмдүү болот экен да. Достор, мынау жайнаган коттедждер булар Сарой жайлоосунда, Алайда, Оштон 80 чакырым алыстыкта. Бул комплекстин аты Раян. Мына ушул Раян комплекси дагы азыр ошол эффективдүү жылуулук менен камсыздалган. Болбосо мына көрүп турасыздар, нар жак тоо, бул жак тоо, айлана бүт тоо. Тоонун үстүндө али кар кетелек. Мына жээктерде, мына алдыбызда дагы кар кетелек. Кар бар дагы деле. Демек бул ушунчалык суук дегенди билдирет да. Эми ушундай суук жерде, ушундай жайлоонун арасында кышын жайын бул жерде ысык камсыздалган. Мисалы, азыр мынау коттеджде кече биз кирип жаттык, өзүбүз өз көзүбүз менен көрдүк. Анан мисалы кирип көрө турган болсок, мынау коттедждин ичи ушул 50 квадрат экен. Ушу 50 квадраттык коттедждин ичине теплый пол коюлуптур, жылуу пол коюлуптур. Бирок от жакпайт экен, көмүр жакпайт экен, эч жер түтөтпөйт экен. Жылуусу мынау раковинаны ачсаңыз, бул жакта да жылуусу бар экен, бул жакта дааратканасы бар экен, бул жакта дагы душу да бар экен, раковинасы бар, бардыгынан жылуусу чыгып турат. Анан ушунун бардыгы кандай болуп камсыздалып атат деген маселе бар да. Мисалы кеч биз жаттык, үшүгөн жокмун, тескерисинче мен ысып жаттым. Анан мен күткөн эмес элем да, адатта көпчүлүк учурда мисалы ушундай коттедждерге эс алуу жайларына барган адамдардын көпчүлүгү ушу кечинде коттеджде жаттык, жакшы эле экен, бирок кеч жатканда үшүдүм. Кошумча көрпө жууркан сурадым, одеялдарды сурадым. Ошентип жатып дагы аябай үшүп чыктым деген сөздөрдү угуп калабыз. Бирок мен кече өзүм жаттым ушул жерде. Мен үшүгөн жокмун, тескерисинче ысып жаттым. Ысык ашыкча экен. Анан ошодон улам эми азыр сиздерге көргөзүп берейин. Бул эмне үчүн ушундай ысыйт? Бул кантип ушундай ысыйт? Туруктуу ысыйт. Бул дагы көрсө ошол жанагы биз айтып аткан теплонасостун эсебинен экен. Мисалы теплонасос дегенде теплонасостун өзү түрлөрү болот экен. Бул аба менен иштөөчү, абадан жылуулукту алып туруп сууга берет экен. Суудан жылуулукту экинчи түрү суудан жылуулукту алып кайра сууга берет экен. То есть баягы үйдөгү жылуулук системасынын ичинде жүргөн сууга берет экен. Сууну кайнатат экен. Анан үчүнчү түрү бар экен, бул жерден жылуулукту алып, анан кийин сууга берет экен. Азыр мынау жерде көбүнчө ушул аны илимий мындай изилдеп сураштырып көрсөңүздөр болот. Мисалы мындай. Эгерде сиздерде мындай шартыңыздарга жараша жанагы ушул жылуулуктун теплонасостун түрүн тандасаңыздар болот. Эгерде мисалы үйүңүздөрдө же корооңуздарда, тамаркаңыздарда же жакыныраак жерде булак боло турган болсо, ошо булакка улап койсо болот экен. Бул суудан алынуучу жылуулук деп эсептелинет. А эгерде жок, андай болбой турган болсо, кадимки эле мынандай дубалга эле ошол жанагы кече көргөзгөндөй, бая көргөзгөн теплонасосту орнотуп коесуздар. Ал баягы жылуулукту абадан алып туруп үйүңүздөргө сууга берет экен. Бул экинчи түрү. Анан үчүнчүсү жанагы жерден алынганы. Жерден алынуусу бул баягы мындай жабдыктары көп кымбат эмес экен. Жабдыктардын баасы дээрлик орточо алганда бирдей эле экен. Болгону булардын жумушунун кымбаттыгы болот экен. Эгерде мисалы суудан алам десеңиздер, анда скважина каздырыш керек экен. Ошол жанагы жабдыктан дагы скважинаны каздыруу кымбат болуп кетет экен. Анан эгерде жерден алабыз десеңиздер жылуулукту, жердин өзүндө дагы мисалы бир жердин астында мисалы бир 2 метр 4 метр казганда 12-15 градус ысык дайыма сакталат экен. Ошол 15 градус ысык жердин жылуулугун алып, анан кийин аны кайра көбөйтүп туруп үйгө бере турган система экен. Анын дагы ошол чыгымы жабдыгында эмес, анын ошол жумушунда экен. Себеби 4-5 метр жерди каздырат экенсиз, каздырганда дагы көп жерди каздырат экенсиз. Анын дагы эки түрү бар экен. Баягы вертикальный казыла турганы бар экен. Анан горизонталдуу казыла турганы бар экен. Эгерде вертикалдуу казыла турган болсо, ал азыраак жерде эйлейт экен. Бирок ал дагы кымбат экен. Горизонталдуу казыла турган болсо, ал 4-5 сотка жерди
бүтүндөй казыш керек экен. Ошол жерге баягы трубаны мынтип баягы жылуу полду төшөгөндөй кылып трубаларды мынтип жаткызып чыгат экенсиз, анан көмөт экенсиз, анан кайра дагы бир 1-2 метрден кийин кайра да жаткырат экенсиз, дагы көмөт экенсиз. Ошентип мунун жумушу кымбат болуп кетет экен. Ошо жумуштун кымбаттыгынан улам көпчүлүк учурда адамдар ошол геотермалдуу деп аталат экен, ошону колдонушпайт экен. Жанагы скважина казганды дагы жумушу кымбат болгон үчүн аны да каздырышпайт экен, себеби ал дагы кымбат экен. Бирок ишенимдүү, мындай иштеши абдан ишенимдүү деп ошолорду айтат экен. Анан эми бизге эң арзан жолу жанагы абадан алынуучусу болуп атат. Биз азыр аны кое турабыз. Ушул бизнес чөйрөгө эгерде жери кенен боло турган болсо, ушундай жайлоолордогу отелдер үчүн ушундай геотермалдуу жана жерди казып, ошо жерден жылуулукту алса боло турган ыкмасын дагы көргөзүп берели. Азыр бул жерде кудум ошондой баягы жерден жылуулукту алган система орнотулуптур. Азыр Нурболот, ушул районго дагы силер орноттуңар ушул жылуулукту. Ооба, биз орнотуп өз оборудованияны поставка кылып, анан консультация бергенбиз бул жакта эмне орнотуу боюнча дагы. Азыр бул жерге менин билишимче жанагы биз кечээ Ошто көргөндөй система орнотулган эмес, башкачараак. Жок, бул жерде эмнеге себептен баягы Ошто көргөндөй орнотулган эмес, себебинде климаттан. Ошто билгендей эле аба жылуу эле, там -30, -40 деген погодалар болбойт. Бул жерде тоонун арасында анан бийик абада болгон үчүн аябай курч мындай аябай суук погодалар болот да. Ошол учурда берки воздухка, берки биздин тепловой насостор алардын КПДсы түшүп, бул жака жарабай калат ачыгын айтканда. Ошонун эффективдүүлүгү аз болот. Эффективдүүлүгү жок деле болуп калат. Ушундай жерлерге ушул вода деген тепловой насос орнотушубуз керек. Ал деген эч кандай сырттагы погодага тийишсиз, себебинде ал жылуулукту жердин түбүнөн алат. Ал вода деп айтылабы же земля вода деп айтылабы? Негизи вода деп айтылат, тепловой насостун өзүнүн айтылышы ошол. Анан ошол жердин түбүнөн ошо жидкостьти айландырып, ошодон жылуулукту алынат. То есть азыр мунаны мен түшүнгөнүмө караганда мына жерди казган, Бул жол экен өзү. Жолду мына эмеге тийиштүү эмес. Жанагы кандай десем, райондун өзүнүн коттедждери турган жакта эмес, кадимки эле жол экен. Жолду казган деп атасың, Ооба, ушул жерден көргөнүңүздөрдөй эле мындай жолдун бурулушка чейинки жерден баштап, могул мына сиздин машинаңызга чейин казылган. Траншея казылып келген, азыр мен эсеп кылып көрдүм, примерно бир 4-5 сотиктей жер казылып, ошол жерге 2200 метр 25тик труба көмүлгөн. Ошо пластиковый самый обычный труба көмүлгөн. Жөн эле кадимкидей пластик трубаны көмүп койсо болот. Жанагы метри 30 сомдон болгон, ошолардан эле трубадан көмүлгөн. Анын ичинде суу болобу, эмне болот? Анын ичинде азыркы учурда фреон бар. Фреон менен толтуруп чыктыңар. Ооба. Ошол жердин өзүнүн температурасын жанагы алып, анан ошол бул жака системага береби, ошондо кандай болуп калат? Ооба, ичкерге киргенде дагы детально түшүндүрүп берем. Жердин түбүнөн жылуулукту алып, кандайдыр бир жылуулукту, аны теплообменник аркылуу бул жактагы система отоплениядагы сууга компрессор менен өткөрүп берет. То есть жердин астында туруктуу бир 12-15 градус жылуулук бар да, туурабы? Ошого таянып атат да бул. Ооба, ошо жердин үстүнө 15 градус менен бул жака где-то 50-55 градусту чыгарып берет. Азыр ошону жабдыгы кайсыл эми? Бул жака турбаны көмдүм, макул. Мына жерге эми бир 5-6 соток жерге турбаны көмдүм дейли. Бул эми көбүнчө ушундай жайлоолордо, ушундай коттедждерди салган адамдарга, ушундай бизнес кылгандарга жакшыраак экен да, андай. Ооба, эми бул жактарга гана эмес, негизи башка жактарда деле бунун эффективдүүлүгү бир аз көбүрөөк болот обычный воздух водага караганда, себебинде туруктуу температура болгон үчүн. Шаарда деле кылгандар бар. Анан бирок ушундай жерлерге только ушундай болот да. То есть муну үчүн жериң кенен болуш керек экен да, бир эле шарты жериң кенен. Жериң кенен болуш керек, же болбосо скважина деп коет. Казып жериң кенен болбосо деле андан деле алса болот. Казып жерден суу. Анда ал вертикальный казылат да, туурабы? Вертикальный казып сууну чыгарып, бир скважинадан экинчи скважинага куюп, алдынан дагы алса болот. Бирок анын азыр менин ушун байкашыма караганда баягы воздух вода дегени деле, земля вода дегени деле, баягы вода дегени деле баардыгы айланып тегеренип келип, жабдыктардын баасы орточо эсеп менен көп айырмаланбайт окшойт. Көп деле айырмаланбайт. Болгону баягы кымбаттыгы баягы жумушунун кымбаттыгынан окшойт. Мисалы берки воздух водада эми алып келесиң, үйүң алдына кондиционер таккандай кылып эле тагып коесуң. То есть мунун жумушу дээрлик акысыз, ошон үчүн ал арзан түшөт. Бул жөнөкөй шаарлардагы климаты өтө суук эмес жерлерге ал болот. Ооба. Эгерде түшүнгөнүмө караганда, эгерде жериң кененирээк болсо, же болбосо мындай өтө суук климатта турган болсоң, анда жанагы жабдыктардын баасы ушундай эле болот. Бирок жанагы аны казып, көмүп, анан бир канча жерди ээлеп,
ошончо жерди баягы ушул жылуулук үчүн коротконго жериңкенен анан ошол жумуш акысына бергенге акчаң дайым болуш керек экен да. ооба жумуш акысын ушу инфраструктура бар болсо эң эле жакшы чечимдердин бирөөсү ушундай объекттерге. Азыр мынау ушул жерге эми мынау жумушун эсептебейли эми макул. Муну көбүнчө айылдыктар кандай кылышат bizde? Бир таанысын алып келет, досум дейт, жанагы солярканы куюп берейин, мынча эмеңди акыңа дагы азыраак берейин, могу жерди казып бер дейбиз да, туурабы? Өзүбүз эле жаткыра коебуз. Анан бир эмени алып келип, бир тааныш сантехникти алып келип, туташтырып алабыз. Фреонду базардан сатып келебиз, куйдурабыз, кайра көмдүрүп салабыз. Ооба. Бул жерде да ошондой болгон. Бизде эми Бишкектен келип биздин өзүнүн специалисттер келип кылып берсе деле болмок, бирок бул жактын өзүнүн тааныштары, өзүнүн рабочийлери, сантехники баары бар болгон үчүн бизден консультацияны алды. Биз келип бул жерде 1-2 күн жатып контроль кылганбыз. Өзүнүн экскаватору, өзүнүн сантехники баарын колдоосу менен ушул жерди бүтүргөн. Кайра жол тегиздеп койду. Кайра жолду ушу көргөнүңүздөй тегиздеп койгон. Бул жер асфальт болот жакында. Өзү негизи жакшы экен анда. Азыр кандай кылалы? Могул ичинде көрсөтүүгө кетсек болот. Көрсөтсөк болобу? Биягынан киребиз, нарагынан киребизби? Болот, воротадан эле киребиз. Бул жерде жана местный сантехниктер жасаган үчүн прям оюбуздагыдай красотада жасалган жок, бирок функциясын жакшы аткарат. Бул өзү өтө деле татаал система эмес окшойт анда, э? Негизи простой эле. Мына эмне көмүр жатат анда? Бул жерде азыр сизге түшүндүрүп берем. Бул свет менен жанагы Чейин бул жер көмүр котельный болуп жүргөн. Буга бизге чейин. Анан ошонун эле бир бөлүгүн бизге бөлүп берип, ушуга жакка мына көргөнүңүздөрдөй эле көмүр котельный бар. Ошо алып койгон көмүрлөрү жатат. Бирок иштебей эле турат. Демек, мына иштебей да турабы? Мына азыр көмүр ошо салынган бойдон экен, бул иштебей турат. Өчүк. Мына эмне экен? Бул дагы иштебей эле турат окшойт. Запас суу. Силер мына жагын кылдыңар. Бизге ушул аз эле орун болгон, бизге ошону бөлүп берген. Мындай буферный емкость койгонбуз. Мондай тендер бар, бирок булар иштебейт, көргөнүңүздөй эле өчүк турат. Бул деген баягы резервный ситуациялар үчүн мындай колдонсо болот дегенге коюлган. Анан бул жакта аркы коттедждерге кетет. 2 тепловой насос койгон, геотермальный. 35 киловаттан. Мунун ичинде экөө барбы же бирөө барбы? Жок, бул бир. Бул экөө башкача турат бар Ооба. экен. Байкаганыңыздардай эле азыр эми погодада жылуураак болуп калды. Бирөөсү өчүк эле турат. Иштебей эле турат, а бирөөсү болсо бул иштеп жатат. Иштеп жатканда азындай температура түшкөн 35 градус коюлуп тур. Карасаңыздар 35 градус жылуулук кетип атат. Чоплуу болду эми, чоплуу полго жетиштүү бул. Мындан көп болсо эмне болот? Бирок буга бул жылуулукту бериш үчүн кайсыл суу колдонулат? Могул жердегидей тоңуп калган. Муздакпы бул? Ооба, бул себебинде неме болуп атпайбы? Жылуулук кандай болот? Фреон толтурулган. Жердин түбүнөн бир 10 градустай суу чыгат. 7 градус, 10 градус эми баягы ситуацияга карап. Кайра болсо -10 бу канча -5, -10 градус фреонду жердин түбүнө берип берет. Мен эми түшүндүм. Көрсө, бул жанагы муздаткыч сыяктуу. То есть муздаткычтын тескериси. Ооба. Баягы мисалы муздак суунун жанагы үйдөгү муздаткычтын ичи мындай болуп муз болуп тоңуп турат. Бирок ошол эле учурда сырттагы жанагы радиатор сыяктуу жанагы бир мындай зымдар болот го. Ичке трубалары. Ошолору дайыма ысып турат, туурабы? Ошол сыяктуу эле азыр баягы ысыгы ошонун тескери болуп туруп ысыгы үйгө кетет, туурабы? Муздагы мына сыртта калабы? Биз башкача айтканда жердин түбүн муздатып атсак десек болот. Жерден ысыкты алып өзү муздатып берет. Биз муздатып ошол жака бир климат түзүп берип атсак десек деле болот. Бул экологияга эч кандай мындай зыяндуу таасирлери жок, э? Жок, эч кандай бул зыяны жок. Бул дүйнөдө практика көп жүрүп келген, эми -10 градус деген суу деле ошол тоңуп не болуп атпайбы? Биз эч кандай зыяны жок доказанный. Кышында мисалы мен Саратанда келсем дагы, аябай ысыкта келсем. Мисалы шаарда 40, 42, 45 градус болуп аткан учурда келсем дагы, мына труба ушундай болуп муздап турабы? Бул эми ушул кышында келсеңиз албетте ушундай болуп турат. Жайдачы? Жайында эми бул сезон деген 6-7 ай иштетет бул жер. Анан жайында уже бул иштетилбей турат да бул. Отопление кереги жок болуп калат. Бирок ысык суу керек да. Ысык суу бул жерде уланган эмес. Уланган эмеспи? Аны эми баягы бул коюп көрүп иштеттик. Ушу ислам менен биз сүйлөшүп, кийинки этапта ушу ысык сууну улап, башка дагы коттедждер бар бул жакта пландалып жаткан болгон ошолордун баарын кошкону пландап жатабыз эми. Эми ушул жабдыктардын баасы канча болду азыр эми? Жалпы. Ушул жерде көргөн жабдыктарыңыздар 1 миллион сом болду. 1 миллион сом. 1 миллион сомдук жабдык менен ошондо канча жерди ысыта алып атат бул? Азыркы учурда 500 чарчы метрди ысытып атат.
бирок 500 чарчы метрден көбүрөөк бул жак запас менен алынган. 50 киловатт жетмек, bizde 70 киловатт турат. То есть азыр жанагы 10 коттедждин ар бири болжол менен ошол бир 50 квадраттан экен да, э? Ооба, ооба. Ошондо 500 чарчы метрди миллион сомго ушундай бизнес бизнес долбоорду ысытыш жакшы го анда, арзан да. Ооба, мен деле ойлойм, жакшы. Бул себебинде айтып так келип атат өзү. Мурун ошо мына иште кеткенге адамдарга, көмүргө, ага деле аябай көп чыгым кетип аткан. А бул эми карап келсең бекер сыяктуу эле да, жерден эле жылуулукту алып, электричество алсаң кичине эле кетирип, анан стабилдүү бир комфортный температура болуп калды ичкерде. Ток көп кетпейт, э? Ток көп кетпейт. Бунун плюс ошол да, могул жерде келип байкасаңыздар болот, келип балким тартып аласыздар. Бунун берген жылуулугу 35 киловаттан көбүрөөк да, 35,3. Ошол 35 киловаттты бериш үчүн 5 киловатт электр энергия кетирет. Бул 6 эсе аз. Обычный, мисалы, электрический котелдордун 6 эсе аз кетирип атат. То есть адатта биз электр энергиясын канча коротсок, ошончо жылуулук алабыз. Ооба. Бул электр энергиясын 5-6 эсе аз колдонуп, анан андан 5-6 эсе көп жылуулук берип атат, туурабы? Жакшы экен да, мисалы азыр мен ойлойм да, мисалы мына жерге азыр ошол 10 коттеджди ысытыш үчүн мынау көмүрдү жага турган болсо, демек көмүр алышың керек. Андан сырткары бир адамга туруктуу айлык беришиң керек. Айлык бере турган болсоң, ага эми 50 миңден айлык бергенде деле бир жылда 600 миңдей айлык берип коет экенсиң. Андан сырткары көмүр. Ошондо менен бул бир жылда өзүн актап коюп атабы? Дээрлик бир жылга жетип жетпейби? Бир жылдан балким кичине көбүрөөк убакта актайт өзүн. Ошондон экен. Бул жерге көмүр жакканда деле аябай көп көмүр кетсе керек эле бул. Көмүрдү алып кел, түшүр, анан мына жака жый, анан аны утуруп келип салып көзөмөлдөп тур, ал бузулуп калып, шинектер токтоп калып дегендей маселе жок экен да анда бул. Ооба, бул көмүрдүн немеси дагы бар. Мисалы, алып келип ошол чыгымдын баарын, убаргерчиликтин баарын жасагандан кийин деле билесиз, жакканда ысып кетет. Анан кийин түн уктап калгандан кийин кайра муздап кетет. Мындай бир ойноп турган температура болот. А бул жерде стабильный бир температурада берилип турат. Ошол жагы дагы бар. Демек азыр ушул нерсени башка эмелер, бизнес долбоорлор, мисалы Каракой дейли. Каракойдо ошого окшогон көп жанагындайлар бар. Бизнес чөйрөлөр бар. Мисалы ошого окшогон коттедж салган бир ишкер бар, 2 ишкер, 3 ишкер, 10 ишкер бар дейли. Ошол 10 ишкер биригип туруп эле бир ушундайды чоңураагын алып, баардыгы ортодон бир жерди бөлүп, анан баардыгы ушул жылуулукту бөлүшүп алса болот экен да демек. Силерге айырмасы жок да, силер бир ишкерге өз-өзүнчө кылып бересиңерби же 10 ишкердин баардыгын бириктирип бир жылуулук берип коесуңарбы, айырма жок дейм, туурабы? Эми аны барып по факту көрсө болот, кандай болгондо логичный болот деп, мисалы, бири-бирине алыс жайгашкан болсо, балким отдельно эле ар бирин өзүнчө жасаган жакшы. Жакын бир квартал деп коелу, ошондой боло турган. Ооба, андай деле мүмкүнчүлүктөр бар. Жакшы экен анда. Жолдобай ака, кечээ жаттым мен могу коттеджиңиздердечи. 50 квадрат чыгат окшойт, бирөөсү. Ошондой болуп калат. Бирок өтө ысык экен. Көмүрдү сиз жагып атат окшойсуз. Ооба. Бул көмүрдөн болуп атабы же наркы теплоносустанбы? Жердин астындагы ысыктыктан чыгып атат да. Жердин астынан 5% жана айттым го, 5% ысыктык чыкса, жанагы аппарат ошо 75-80% ысыктыкты берип, ушул 10 коттеджди ошо кышы менен ушундай ысык бир температурада кармап туруп атат. Көмүр менен мунун айырмасы кандай болот экен? Эми бул толко свет менен иштейт дагы экономичный болот экен. Бизге мына көмүрдүн келиши дагы кымбат болот да, аябай кымбат болот. Жылына чыгат. Албайт. Бул экономичный таза дагы болот экен да. Наракта турган көмүр үйүлүп турат го, аларды эмне жагып атасыздарбы же кандай? Ол кышта келген көмүрдөн ашып калган көмүрдү баягындай жаганга аралашып жаман болуп кетпесин деп курук алып кирип койдук да. Азыр жагылат, азыр жагылып атат. Мына бир апрелдин 5-10 чейин өчүрбөй жагып турабыз. Жок, ошондо мен түшүнбөдүм. Сиздер теплонасос менен иштеп атасыздарбы же көмүр мененби? Бул мына неменики ресторандыкы көмүр менен да, неме менен. Паровой. То есть азыр теплонасос азыр мынау комплекстин бардыгына уланган эмес ба? Толук гана 10 коттеджге гана уланган. Кече биз жаткан жерге. Бул мынаныкы отдельный паровой, бул кухняныкы отдельный паровой да. Буларга азыр дагы эле көмүр жагып атат. Көмүр жагылып атат. Күн ысыганга чейин көмүр жагылып турат. Канча жагасыздар көмүр? Көмүрдү күзүндөсү 2 хоо менен алып келгенбиз да, 60 тонна. 60 тонна. Почти ошол бир 50 тонналайды кетти да, аз эле калды. 50 тоннадай майда көмүр жагылды. 50 тонна майда көмүрүбүз канча болуп калат? Акчасы баасы канча? Ушул жерге келип түшү канчадан болот? 100-200 миңби?
бирөөсүбү 50 тонна 200 миң сом. А бул кишинин айлыгы канча? 50 000. 50 миң. Бая мен айткандай экен да. 50 миң боло турган болсо, 50 миң сиз ошол кышка эле аласызбы же жай бою аласызбы? Жай менен круглый год. Круглый год. Ошондо сиз 600 миң айлык алат экенсиз жылына. 600 миң айлык, 200 миң көмүр, 800 миң. Турабы? Андан тышкары эми сиз баягы той чыгып калса, ооруп калса, сизди заминить эте турган дагы адам керек. Турабы? Сиздин көзүңүздү карабаш үчүн анда теплонасос эле жакшы экен да. Жакшы. Эң жакшы ошондо эгер неме болсо ошондо алып койсо. Азыр теплонасос коюлуп бүткөнгө чейин сиз кырыңызда экенсиз азыр, сиздин айтканыңыз айткан дегениңиз деген. Тамактын жакшысын берет дегендей. Көзүңүздү караш. Макул? Рахмат. Болуптур. Нурболот, азыр мага ушул теплонасостор боюнча өз негизи эле мындай кенен түшүнүк берсең. Анан кайсыл жерлерге болот, анан өзүңөрдүн компанияңар жөнүндө, өзү каяктан чыккан бул технология, ошолор жөнүндө айтып берсең. Бул технология эми азыркы учурда Кыргызстанда аябай мамлекет тарабынан дагы түрткү болуп жаткан. Биздин ушул общий энергетический акыбалыбыз боюнча болгондугу үчүн аябай түрткүлөнүп жатат да, ушул баарыңар ушуну орноткула деп мамлекетке дагы кичине оңоюраак болуш үчүн. Бунун өзгөчөлүгү ошол эле бирди алып, анан 5ти бермей болуп атат да. Экономия жагынан дагы, анан бул дагы бир жагы экологияга зыяны дагы аз. Ошондой болуп атат. Анан азыркы биздин учурда көп эле экономия кылыш үчүн өзүн там 1-2 жылда эле актатып, кайра кыйналбай өзүнүн прибылин көбөйтүш үчүн орнотулуп жаткан технология. Өзү негизи бизде Кыргызстанда мен буга чейин уккан эмесмин. Теплонасосту акыркы ушул канча десем бир 5-6 айдан бери угуп келатам да. Ага чейин эч кимибиз билчү эмеспиз. Демек бул жаатта мындай адистер деле жокпу деп ойлойм да мен. Ишенбейм анча. Эми бул жаатта адистер болгон, бирок аз болгон, аябай аз болуп, себеби дегенде буга чейин андай проблема да көп кездешкен эмеспиз. Энергия арзан эле болчу, энергия боюнча проблемабыз деле аз болчу. Ошого керексиз болгон үчүн орнотулган деле эмес да. Азыркы ушул акыркы 2-3 жылдын ичинде аябай актуальный болуп, адистер бул жаатта көбөйүп, ошол эле биздин Алатоо инжиниринг компаниясы ошол ситуацияны көрүп биздин ишчилерибиздин баарын окутуп келгенбиз. Турциядан, Кытайдан, азыркы жакынкы учурда 11-inde майдын 5-inde Италияга баратабыз. Ал жактын да тепловой насосторун көрүп, эң алдыңкы технологияларды Кыргызстанда колдонолу деп. Кыргызстанда демек азыр адистер пайда болуп атат бул багытта. Бирок алардын тажрыйбасы канчалык мен ишенсем болобу? Мисалы мен азыр бул эми баары бир арзан акча эмес экен. Мисалы мен үчүн азыр 200-300 миңди же 400 миң деп коелу, айталы ошол жабдыкты, теплонасостун жабдыгын 300 миң сомго алдым дейли. Алып, анан аны туура эмес орнотуп, анан мен күткөндөй эффект болбой, кала турган болсо баягы жабдыгым жокко чыгып кетеби, ал жөнөкөй эле бир кандай десем, бир жөнөкөй эле бир пайдасы темирге айланып калышы мүмкүн да. Мен ошодон корком мисалы. Мен кантип ишенсем болот ушул Кыргызстандагы адистерге, мисалы сиздерге деле? Ошо биздерге биздин плюсубуз ошол жак деп айта алам. Компания менен келишим түзүш керек да. Бул жерде иштеп атканда компания болуш керек. Ал компаниянын бир тарыхы болуш керек. Ал компаниянын бир чоң бир персоналы болуш керек. Персонал деген обученный болуш керек. Ал жөн эле орнотуу, туура орнотуу эмес, туура орноткондон кийин бир техника деген нерсе бир проблема болушу мүмкүн келечекте деле. Ошол келечекте проблеманы чечип берип, сиз айткандай биз жакпай кала турган болсо сизге жага турган кылып аны түздөп берип, ошондой кылыш керек. Сөзүндө чоң акча салып аткан адам ошонун акырын көрүш керек да, ошондой ыраазы болуп кетиш керек. Биз үчүн эң негизгиси ошо клиентибиз ыраазы болуп кетсе акырында. Азыр мисалы силерден ошол тажрыйбаңардан улам сөз да. Азыр Кыргызстанда мисалы канча жыл болуп калды иштегениңерге? Биздин Кыргызстанда 7 жыл болду иштегенине. 7 жылдан бери термо ушул теплонасос деген нерсе бар беле? Жок, биз тепловой насостор менен иштеп аткан жок. Биз газовый котелдор менен иштешип келгенбиз. Бирок тепловой насосторун биздин компания негизи Турцияда, Россияда өзүнүн кыргыз эле бакелер иштеп жүргөн да. Ошол жакта окуп, анан негизи ал жакта иштейт болчук. Анан ага чейин тепловой насосты Кыргызстанга биз алып келип жүргөнбүз, бирок өтө деле мындай экономически нецелесообразный деген ситуация болчу да. Ошон үчүн өзү кымбат болуп, анан өзүн актаганда 5-10 жыл деп уже мындай керексиз болгон да. Анан акыркы жылдары актуальный болгон үчүн биз 3 жылдан бери ошол теманы козгоп, ушул темага активно в наличии товарларды алып келип,
бул жакта эле жүргөн башка специалисттерди окутуп ушуга салым кылып баштадык. Демек буга чейинки 2-3 жылдан бери жалаң ушул теплонасосторду байлар гана койдуруп келген экен. Ооба, байлар, энтузиасттар, мисалы болот да, мен экологияга мындай деп канчалык мен актабаса койсун өзүм мен коем дегендер болгон, ошолор гана койдуруп келген да бул убакыт. Ошондон бери, мисалы 2-3 жылдан бери теплонасос орнотуп келаткан болсоңор, канча кантип ченесек болот эми, мисалы жалпы канча квадрат метрди азыр ысытып атасыңар ушу теплонасос менен, же болбосо ошол 3 жылдык тарыхыңардагы? Мисалы ошол теплонасос орнотуп баштагандан бери 3 жылдан бери алектенип баштап атабыз деп атпайсыңарбы? Ошол 3 жылдан бери канча квадратты ысытып атасыңар, же болбосо канча абонентти ысытып атасыңар? Биздин эми ошо тепловой насос саткан эсеп менен эле ошону билем мен. Сөйдүндө бизден алып башкаларды эле орноткондор бар, биз сервисин кийин кылып кеткен. Орточо эсеп менен 250 тепловой насос алып келгенбиз биз Кыргызстанга. Анын баары орнотулган, азыркы учурда иштеп жатат. Анын 10 киловаттан баштап канча 180 киловаттка чейин мощностьтары өзгөрөт анын. Ошондо азыр эң кичинекейи жанагы үйлөр деп коелу, жеке кадимки жашаган үйлөрүбүз. Эң чоңу жанагы көп кабаттуу үйлөр окшойт. Ошондо эми канчасы ошол көп кабаттуу үйлөргө коюлду, канчасы жөнөкөй үйлөргө коюлду десек болот. Канчасы мындай коммерциялык, орточо. Мисалы азыр мындан орточо деп койсок болот да, бул жон карапайым бир адамдын үйүндө эмес, бул 500 квадраттык, бул чоң комплекс дейли. Бул эми орточо. Чоңу жанагы көп кабаттуу үйлөр. Ошондойдон канча көп кабаттуу үйгө орноттуңар, канча мындай коммерциялык объектилерге орноттуңар, канча үйгө орноттуңар десек болот. Көп кабаттуу үйлөр негизи аз эле. Көп кабаттуу үйлөр былтыр эле башталды. Көп кабаттуу үйлөрдөн 3-өн орноттук. 200дөйүн ушундай бир частный үйлөргө, мындай жашоочуларга деп. Анан 40-50дөй ушундай коммерциялык объекттерге орноттук десек болот. Анын көбү көлдө. Көл көбүнчө ошого. Ошолордон эми мындай ыраазы болгону канча, наразы болгону канча? Ушул актап айтат окшойт, бекер койдурган окшойм деп өкүнгөндөрү канча, же болбосо ушул жакшы эле болуптур, ушул деп мындай сүйүнгөнү канча? Ошол кардарлардын ичинде. Актап айтат, мен көп төлөп атам деген мындай жок. Мен аны уккан эмесмин. Баардыгы эле актап келет. Техникалык жактан балким кээ бир учурларда мындай немелер чыгып калышы мүмкүн. Мындай бизде мындай болуп калат деген, биз тез арада аны чечип, айтып келгендей эле ошол кардарды биз ыраазы кылышыбыз да. Сөйдүндө кийинки ишибиз дагы ошого байланыштуу. Репутацияга. Мындай биз деген жылытпай калып болду, ошо менен биздин ишибиз бүттү деп кетип калган бир дагы биздин объектибиз болгон эмес. Анан бул жаңы болгон үчүн мисалы биз кыргыздарда мындайбыз да. Мерседес Кыргызстанга жаңы келгенде бул болбойт экен, автоматы бузулуп кала турган болсо, көчөдө каласын, эч ким аны оңдой албайт деп адамдар ошондой жаңы Мерседеске акчасы жетип турса дагы жанагы эски Волганы же Жигулини алып мингендер болуп аткан да. Кийин мисалы Ошто Fit деген маселе болду. Fit жаңы чыкканда эч ким Fitти албай койгон. Ит арзан болуп аткан ошол Fit. Анан үнөмдүү, ишенимдүү десе дагы эл ишенбей аткан. Кийин бир катар ишенип калгандан кийин азыр Fiттен өткөн жакшы машина жок деп элдин баары Fitке кызыгат. Fiттин баасы азыр 10 000 доллардын тегерегин 10 000ге чейин чыкты, 10 000ден өтүп кетти. Ошол сыңары азыр мисалы бизде ошол теплонасоско дагы ошол Мерседеске ишенбегендей, Fitке ишенбегендей мындай эмебиз бар да, мындай ишенбөөчүлүк менен бир карап аткан жайыбыз бар да. Бул чындап эле ишенимдүүбү? Кантип ишенимдүү деп айта алабыз? Же кереги жокпу? Эми бул ишенимдүү дегенди биз ачык эле мындай примерлер менен көрсөтүп бере алабыз. Азыр эле көрсөтүп аткандай бул бул канча жылга чейин иштеп берет дегенде да, мисалы азыр мону орноттуңар, жакшы. Азыр жакшы иштетип атпсыңар. Мына жерде азыр эми мисалы 500 квадрат метрлик ошол жалпы 10 коттеджди азыр бир жакшына ысытып атыптыр. Ал жакшы. Эми миллион сом чыгымы ошол жабдыгына кетиптир, маселе жок. Ал дагы өзүн актайт. 1 жыл 2 жылда актайт дейли. Бирок ал дагы канча жыл иштеп берет? Тепловой насостун негизи мындай сыртынан татаал көрүнгөнү менен ичиндеги принципи аябай татаал эмес, жеңил эле. Ичинде бузулчу мындай аз да, бузулчу нерсе аз. Ошого булардын негизи эксплуатационный жылы 20 жыл деп коюшат. 20 жыл буну ал убакытка чейин бир сервисный иштерин жасап, жакшы карап, 2 жылда бир каратып турса 20 жыл иштетиш керек. Демек, азыр мисалы бизде мындай нерсе болуп атат да, биз көп нерсени бир башкача кабыл алат окшойбуз. Мисалы мен көп адамды билем, мисалы канча десе, азыр 14 000, 20 000 долларга машина алып атабыз. Машинадан акчаны аябай табабыз.
Бирок ошол эле учурда машина 20 000 доллар тура турган болсо, үйгө бир 4 000 доллар кетет десе болобу? 4-5 000 доллар дейли, үйдү жылытканга. Үйдү жылытканга ошо оборудованияга деп атасыздар. Мисалы эми 150 квадраттык үйүм бар дейли. 150 квадратка кечеги киши канча 400 000 кетирдим дедиби 150 квадрат үйүнө? Ооба. 150 000 ошол 150 квадраттык үйүнө 400 000 кетирдим деп атат. 400 000 деген азыр бир 5 000 доллар деген сөз. Туурабы? Ооба. Демек ошондой кылсак болот экен анда. Албетте, кардардын дагы мисалы чын айтканда түрү бар. Мисалы анын деле ичинде арзаныраагы бар, кымбатыраагы бар, 55 градуска чейин жылытканы бар, 75 градуска чейин жылытканы бар. Сиз кечээ айтып аткан ал 75 градуска чейин жылыткан ошол тепловой насос. Мисалы мындай 130 квадрат метрге чейин үйлөргө 200 000 сомго чейин эле бүтүрүп койсо болот. Ошол иштетип аткан система отоплениесин алып келип орнотуп, турбалар менен кошуп 200 000 сомго чейин бүтүрүп койсо болот. 300 000 сомго чейин бүтүрсө болот. Ошо кардардан карап да өзгөрө берет. Демек азыр мындай жөнөкөй айтканда, эгерде бир 150, 120, 130 квадраттык үйүң боло турган болсо, анан 15 000 долларлык машинаң боло турган болсо, ошону сатып машинаңды жонуп бир 10 000 долларлыкка түшүп, анан баягы бир 3-4 000 долларына ошол үйүңдү көмүрсүз, газсыз, түйшүксүз жылытуу мүмкүнчүлүгү бар. Албетте. Анан дагы мынауга суроого жооп албай калдым. Азыр мына жерге орноткон ушул миллион сомго орноткон жанагы жылуулук ушул теплонасос боюнча. Бул канча жыл иштеп берет десек болот ушуну? Баарын эле айтып келебиз, 20 жыл иштеп берет деп. Биздин өзүнүн гарантийный срогубуз бар. 20 жылдын ичинде биз сервисин да жасап беребиз. Аны бизде дайыма запчасть деп коет. Запчасттар дагы дайыма бизде болот. Ошто жана Бишкекте офистерибиз бар, Көлдө ачылып атат. Бизде деген ар бир Бишкектин, Кыргызстандын ар бир жагында ошо офистерибизди ачып, ушундай бир кардарлар коркпой иштете бере турган шартты түзүп берели деп атабыз. 20 жыл коркпой иштете берет. Силердеги ошол кадрлардын даярдыгына кантип ишенсем болот мен? Кадрлардын даярдыгына биздин өзүнүн сертификаттар бар. Анан ошо бизди деле көрүп калдыңыз, учуп барып биздин сотрудниктер бир гана Кыргызстандын өзүндө эле эмес, чет мамлекеттерде ошол обученияларды көрүп келип атат. Андай боло турган болсо, мисалы азыр бул ушул теплонасос ушунчалык эффективдүү боло турган болсо, эмне үчүн анда мисалы элди мындай коелу, кадимки мамлекеттик объектилерди, мисалы мектептерди, бала бакчаларды, көп кабаттуу үйлөрдү ушул теплонасоска өткөрүп койсо болбойбу мындай? Автоматтык түрдө эле мындай ушуга өтөсүңөр, себеби ушул үнөмдүү биз силерди жетиштүү жылуулук менен камсыздап бере албайбыз. Светти экономдошубуз керек, үнөмдөшүбүз керек. Ошон үчүн жанагы котелдоруңар жарабайт, ушул теплонасоска өткүлө десек болобу сенин оюңча? Албетте болот. Эми бул деген менин оюмда баягы бат эле болуп калчу нерсе эмес. Биз мамлекеттик дагы жерлерге орноттук. Бишкекте, Ысык Көлдө, мисалы Ошто деле кандай мекемелерге? Бишкекте ошо ботанический садтарга орноттук. Кыргыз көмүрдүн өзүнүн офису бар Бишкекте. Ага орноттук. Ошо бир 7-8 ушундай бир объектибиз бар, мамлекеттик болгон. Аларды мисалы коюп орнотуп эми көрүп келип атат да. То есть көмүр саткандар өздөрү көмүрдөн тажап, ушуну ушул теплонасос коюп атышат. Ооба, ошо. Анда жанагы бензин саткандар бензинден баш тартып газга өтүп атса же электромобилге өтүп атат деген сыяктуу сөз да анда, туурабы? Ошо. Мамлекеттик жер, ал дагы эми ошону көрөт да азыр. Көрүп анын негизинде башка органдарга дагы тарайт, ошентип түрткү жакшы эле атат негизи мамлекет тарабынан, ал жактан жалобабыз жок. Оштодо азыр ошо көп объекттер, 90 объект менин билишимче ушул тепловой насоско өтүш керек деп биринчи этап менен бала бакчалар менен баштап атышат. Тендерлер болуп өтүп кетип атабыз ошол багытта жакшы эле. Демек азыр дагы бир 5 жылдын ичинде жанагы көптөгөн мекеме ишканалар ушул теплонасоска өтүп калат экен да анда, Ооба, буюрса ошондой болуп атат. Өзү негизи мен ойлойм да азыркы электрокотелдор буга чейинки классикалык эме отту жагасың же болбосо светти улайсың, ошол көп свет коротуп анан кийин ошого жараша жылуулук алып аткан классикалык жанагы жылуулук эмебиз бар да, от казандарыбыз бар. Алардын деле ошол иштеп бериши ошол бир 20 жыл болсо керек эми орто эсеп менен. 20 жыл, андан аз болгондору бар, 5 жыл, 10 жыл болгондор деле бар. Эми анын сапаты өзгөрөт да, эми эмеге карап алып келген оборудованиянын сапаты дагы ар түрдүү болот. Азыр анда сиздердин алып келип аткан баягы НРС беле? Ооба. Анын сапаты кандай десек болот? Анын сапаты бул жактагын деле көрдүңүз, бул жакта Нулайт деген, анан НРС деген ошо 2 марка менен иштейбиз.
дүйнөдөгү ведущий заводдорду алабыз. Анда түрлөрү болот. Мисалы заводко барып дагы бизде жакында репортаждарды киргизебиз го ал жактан. Кытайдагы эң ишенимдүү, эң чоң завод бар. Ошодон алып келебиз биз. Андагы мисалы биз барып алып эле там лишь эң арзан алып кел деп койсок болбой калат да, ал бизге репутациябызга залакка келтирип кийин иштей албай калабыз деп андан да коркобуз биз. Болду анда ийгилик анда. Мен азыр өзүм чынын айтсам, өзүм үйүмө дагы ушул теплонасос койсомбу деп атам. Анда сиздер менен эле иштешкен оң болот го дейм. Ошо сиздин каякта жайгашкан болсоңуз ошого жараша, мисалы Бишкекте болсо Панфилова 94 адресинде Алатой инжиниринг, Ошто болсо Нурматова 66. Азыркы учурда ошо эки дарегибиз бар, сервисный центрибиз жана дистрибьюторлук центрибиз. Келип кайрылып, көрүп, кандай иштеп аткандарын алып кетсеңиз болот, сизге да жакшы шарттарды түзүп беребиз. Мен айылдагы айылыма үй салдым өзүм айылда. Анан ошол мен көмүр жаккым келбейт ат. Чынын айтсам, мен көмүрдөн Ошто жашап атканда, Ошто Жапалактын жанында 40 гектар деген жер бар. Ошол жерде 4 сотка жерге, жана кече айткандай, болгону 65 сотка жерге, 65 квадраттык гана 4 соток жерге үй салгам. Мен ошол 65 чарчы метрлик үйдү ошо көмүр менен 3 тонна, 3,5 тонна көмүр менен бир сезондо ысыта албай, мен ушунчалык көмүрдөн тойгон адаммын да. Ошон үчүн мен ушул көмүргө альтернатива издеп жүрөм да. Ошентип анан силерге кабыл алып атам. Ооба, буюрса кайрылыңыз. Сизге жакшы техникалык жактан жардам берип өзүбүз орнотуп, анан сиз эми тышкарда көп жүргөн адамсыз. Ал жак бул жака чыгып, телефонуңузга интернетте орнотуп берип, сиз үйдө болбой калсаңыз, ошол өчүрүп, жандырып, сиз каякта болбосоңуз башкаруучу бир система түзүп беребиз. Демек, мен кайсыл жакта жүрсөм дагы үйүмдөгү жылуулукту көзөмөлдөп тура алам. Ооба, албетте. Апамды көмүр салып коюң дебейм. Же апам үшүп калды дебейм. Эгерде мындай сүйлөшүп эле үй кандай болуп атат десем, мисалы үй жылуу болуп атат же болбосо өтө жылып кетти десе азайтып, өтө суук болуп атат бир аз көтөрүп кой десе, телефонуман көтөрүп койсом болобу? Албетте, ооба. Ал ишеничтүү эле, Ооба, ишеничтүү. Сизге дагы буюрса барсак примерлерди дагы көрсөтөбүз, ушундай интернеттен кандай кылып иштеп атканын. Анан мен ага ошол бир канча десем эми бир 200 квадратка жакыныраак дейин, ошол үйүм мындай бир эле кабат. Анан эми айылда жер кенен го, ошон үчүн чоңураак салып алгам да мындай. Азыр салганга жараша мынтип сал, мынтип сал десе, мынтип макул деп отуруп үйүм чоңоюп кетти. Анан азыр эми ойлоп атам. Эми аны кантип жылытам деп. Ошол 200 чарчы метрге мен канча акча төлөшүм мүмкүн? Жабдыктар эмес, жанагы электрге чыгымы. Электрдин чыгымы. Ооба, мисалы. Электрдин чыгымы ошол сизде болгон үйгө 3000 сомдой чыгып атат. Башка мисалы примерлерди карасак, ошо көлдө ошондой 3000 сомдой чыгып атат. Бул кышында эле 3000 чыгабы же жайында дагы? Себеби мен жайында мисалы суу ысытканга, үйдү муздатканга деле иштетем да турабы? Ооба, бул кышындагы сиздин отоплениеге болгон чыгымыңыз. Жайында болсо албетте алдыганча эле аз чыгат. Балким 500 сом ошондой ысык сууңузга чыгып турат. Балким андан деле аз. Эми колдонууңуз ушул. То есть азыр бул мен түшүнгөнүмө караганда бул ошол теплонасосту орнотом мен. Акчасына чыдайм макул, чыдабасам кредит алам жана 8%тен. Анан кийин орнотом. Орноткондон кийин мен эмне мүмкүнчүлүктү алам? Мен жанагы кышта үйдү жылытып турат. Үйдүн ичинде жуунганга сууну ысытып турат, кол жууганга сууну ысытып турат. Турабы? Ооба. Андан сырткары эгерде жай болуп калган болсо, ошол эле маалда үйүм ысып туруш керек, жана суум ысып туруш керек, бирок үйүм муздап туруш керек. Болобу ошондой кылса? Албетте болот, бул типовой насос. То есть ошол эле бир эле нерсе жылуулукка эле эмес, суук муздатканга дагы иштейт, туурабы? Ооба, бир убакта эле ысытып жана муздатып берип турат. Жакшы го анда, Ооба, жакшы. Бирок ошого мисалы мен кышында 3000 сом төлөйм, 3500 миң. Жайында 1000 сом дейли. 1000 сомго мен кайылмын, мен макулмун. 1000 сомго чейин эле болот. Ал сиздин канча ысык суу колдонгонуңузга байланыштуу, үйдө канча адам жашайт, канча адам душ алып турат, жаста ошого байланыштуу. Анан эми бул эсептердин баардыгы үйдүн кандай курулганына байланыштуу баардыгы эле. Утеплениясы бар, жок, крышасы кандай утепление болгон, дубалдар кандай, ошого жараша өзгөрөт. Андан азыраак төлөп калышы мүмкүн, андан балким бир аз көбүрөөк төлөп калышы мүмкүн. Жарайт анда. Анда иштешели анда. Ооба, буюрса. Үйдү барып көрүп кетесиздерби? Ооба, биз барып көрүп кетели, сизге ошого жараша сметаны түзүп беребиз, анан сиз макул болсоңуз орнотуп беребиз. Жарайт, рахмат. Силерге дагы мен өзүм көрөм, чындап эле. Эгерде көрүп, чындап эле мага жага турган болсо, анда мен сиздерге дагы сунуш берем. Азырынча бирок мен ушуну өзүм көрөрдөн мурун, баягы өзүмө орнотордон мурун мен деле ишенбедим да. Ишенбей анан башка жактарды карап,
бул эл кантип атат, башка орноткондор кантип атат, эмне дешип атат, кандай отзывдар бар, кандай пикирлер бар, ошолорду уккум келди. Анан бир экөөнөн сурап көрдүм, мисалы тааныштарыман сурасам, ал жакшы экен, керемет экен деп атышат. Кече жана Кара Суудагы жигит дагы айтып атат, мен ушуну мурдараак билбегениме, мурдараак ушул технологиядан кабарым болбогонуна мен аябай өкүнүп атам деп атат. Анан ошолорду уккандан кийин мен тескерисинче аябай кызыгып калдым мен дагы. Мен мисалы көмүр жагып, уура болуп, суукка чыгып, анан уланбайгы отуң өчүп калып, анан кайра жылытып ошентип жүрө беришти. Мисалы мен деле каалабайм да. Андан көрө арзаныраак боло турган болсо, үйүмө ошону орнотуп алсам, тынчыраак болсо, түтүн чыкпаса, кошуналарым менен ошол түтөтпө деп урушпасам, өзүм көмүр жакпасам, баягы күлдү кармабасам, анда жакшы да мисалы. Азыр көмүрдүн түйшүгү ушул, мен ушу көмүрдөн ушунчалык тойгонмун өзү. Көмүрдү жагып эле кутулбайт экенсиң да, анын күлүң да калышың керек экен. Алгандан кийин аны кап кылып топтоп алып, баягы аны сулкуйтуп оор немени, анан жанагы таштанды ташыган машина келгенде ага ташып чыгышың керек экен. Балдарың көтөрө албайт аны сулкуйтупчу. Кыскасы ушу жагынан алгандачы ушу көмүрдү көрөйүн деген көзүм жок өзүчү. Эгерде бул азыр мына Нурболот айткандай, теплонасос ушунчалык эффективдүү, ушунчалык булар айтканчалык жакшы боло турган болсо, анда мен сиздерге элдин бардыгына ушул теплонасосту даават кылат элем. Кеттик анда.